өйлі жергілікті маңайдегі ғана мәселелерді мындай кейіріп платформа түзүш керек дегенді бір чекесін уктуңуздар да ал эми бүгүн ошол жергиликтүү кеңештин депутаты ким боло алат дегенди карайбыз да. Анан суроолор аябай аралашып кээбирки жерде биз суроолорду эки үч жолу берилип биз дагы эки үч жолу жооп берип атабыз. Ага деле эчтеке эмес, себеби катышуучулар дайыма бул онлайн ар түрдүү чөй болуп кирип атышат. Ошон үчүн ошол ар бир теманы карап ошол теманын чекесинде иштесек өз убактыбызды туура пайдаланат экенбиз да. Себеби биз кечээ эле өттүк жадыроо экөөбүз ушул теманы башка группага, бүгүн сиздерге өтүп жатабыз. Кийинки жумада да биз сиздер менен эки күн жолугушабыз да. Ошон үчүн ушул эме темаларды карап турсаңыздар, ошонун багытында барсак баарыбызга мындай жеңилирээк өз убакыт саатында өтөт экенбиз да. Убакыт боло элек, убакыт болсун э, анан келип аткандарды карайбыз. Менде тиги эме хорошо азыр мына 43 катышуучу кириптир. Саламатсызбы? Саламатчылыкта саламатсыздарбы урматтуу айымдар, урматтуу депутаттыкка талапкер айымдар десек болот. Негизинен биз ушул бүгүнкү күнгө окуп чакыраардын астында биз сиздер менен мына ушундай кайрадан ушул депутаттыкка өзүн өзү көрсөтүү же дагы башка бир саясий партиялар менен кошо барам деген талапкер айымдарды жана ошондой эле депутат болуп башка айымдарды же өзү мындай өстүрүп өзүнүн округунда чыгарган лидер айымдарга жардамчы болом деген айымдардын баардыгын биз ушул окууда күтүп атабыз. Ошон үчүн баарыңыздардын биздин бүгүнкү окуубузга, онлайн окуубузга кош келиңиздер. Өзүңүздөр билгендей бизде Кыргызстанда бизде ушул Орто Азия борборунда жергиликтүү заңча башкаруу органдарын өнүктүрүү академиясы бар. Мына ушул академия бүгүнкү күндө негизинен эле ушул жер жерлерде Кыргызстандагы 40 райондо ушул аял депутаттардын клубун түзөм деген өзүнүн бир максаттары бар болчу. Биз бүгүнкү күндө ушул Кыргызстанда мен ошол АМУЦАнын преподаватели да катары айта алам, биз 20 райондо ушул аялдардын клубун түзүп бүттүк. Мына ошол жерде дагы биз сүйлөшкөнбүз. Мындан кийин аялдарды ушул саясий чөйрөгө катыштыруу, активдүү аялдардын арасынан керектүү болгон билимдерди берүү, аларга керектүү болгон ар кандай билимдерди эле эмес, ошол өзүнүн иштеп аткан жеринде активдүү иш чараларды алдын ала жылдыруу, аялдарга жана кыздарга, улгайган адамдарга дагы коомдогу ар кандай социалдык топтогу адамдардын баардыгынын маселелерин чечүүгө мындай жигирдүү жаратман депутат болот деген үмүттө ушул клубтун иштери аябай жүргүзүлүп келген. Бүгүнкү күндө дагы кайрадан эле ушул бизде аймактык территориялык жанагы реформа жүргөндүгүнө байланыштуу мына ушундан кийин дагы кайрадан шайлоо өзү коюлду. Аны баарыбыз билебиз, эми бул жаңылык эмес, 2 айдан бери эле ушунун алкагында жашап атабыз. Эми азыр ошол биздин жаңы түзүлгөн округдарыбызда, ошол айылдык аймактарда кайрадан жергиликтүү кеңештин шайлоосу болот. Мына ошол шайлоонун астында АМУЦА деп айта берейин, эми баарыбыз билип калдык, АМУЦА өзүнүн астына дагы пландарды коюп чыкты. Негизинен ошол онлайн окутууларын өткөрүп активдүү депутат айымдарга жана ошондой эле жаңдан депутат болом деген айымдарга мыйзамдык нормаларды жана ошондой эле кантип даярданып ушул шайлоо процессине катышыш керек. Бул жерде биз шайлоочу дагыбыз и ошол эле мезгилде шайлануучу талапкер дагыбыз да, биздин ошондой функцияларыбыз бар. Демек ошол мыйзамдын чегинде эгерде документтерибизди даярдап, өзүбүздү даярдап, шайлоочунун астына баратканга даяр болуп барсак мындай жакшы бир көрсөткүч менен кайра эле ошол жеңиш менен келебиз деп үмүттөнүп атабыз. Ошон үчүн ошол АМУЦА бүгүнкү күндө өзүнүн ишин талапкерлер менен баштадык. Бүгүн эми мына экинчи сабак болуп атат сиздерге атайын арналганда. Биз сиздер менен ошол 17 октябрга чейин дайыма ушул экрандан бири бирибизди көрүп турабыз. Бүгүнкү биздин сабагыбызды мени менен Жадыра алып барат. Мен дагы өзүмө тааныштырсам, бул жака жаңы келген эжекелер үчүн менин атым Абаскан Ормонова, мен сиздердин коллегаңар болом. Мен ошол Ош облусундагы Карасу районундагы Жош айылдык кеңештин 3 созустун депутатымын. Ошон үчүн дагы ушул практикалык жактан керек болгон жерлерге мындай чакырылып, бүгүнкү күндө ошо сиздер менен ушул бирге мыйзамдагы нормаларды бөлүшкөнчө биз канткенде жергиликтүү кеңештин депутаты боло алабыз жана астыбызда кандай тоскоолдуктар бар, потому что баарыбыз билебиз жынысыбызга карата аялдарга болгон тоскоолдуктар эркектерге караганда бир аз айырмала тургандыгын билебиз. Ошон үчүн ошол тоскоолдуктарды айтабыз жана ошондой эле өзүбүздүн
жүргүзүп аткан ушул саясий ишмердүүлүгүбүзгө канткенде биз мындай шериктеш адамдарды таап чыгабыз, кандай команданы түзөбүз, ал боюнча бизге Жадыра айтат. Анда сөз жаз Жадырага берсем, Жадыра, сен өзүң тааныштырып койсоң. Рахмат Аваскан эже, саламатсыздарбы урматтуу айымдар, бүгүнкү тренингдин катышуучулары. Аваскан эже айтып кеткендей эле мен сиздер менен бүгүн 2 саат бою Аваскан эже менен биргеликте тренинг алып барам. Өзүмдү тааныштыра кетсем, менин атым Жадыра Балабасова. Мен өзүм жаштар иштери боюнча админмин, жана We Central Asia деген коомдук фонд бар. Ошол уюмдун тең негиздөөчүсү жана жетекчиси болуп келем бүгүнкү күнгө чейин. Анан ушул Кыргызстанда 9 жылдан ашык мен жалаң аялдардын, жаштардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейткен, ар кайсы жааттан гендердик теңчилик жааттан, алардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү жаатынан көптөгөн долбоорлорду Кыргызстанга иштеп чыгып, ошолорду жетектеп иштеп келе жатам. Ал эми ушул 2 жылдан бери мен өзүм активдүү аялдардын саясий катышуусун колдоп, Кыргызстан боюнча дагы бардык региондор боюнча көптөгөн кыздар жана келиндерди окутуу программаларын ушул боюнча ушу 2 жылдан бери иштеп келе жатам. Жана ошондой эле жакында эле Эл кыздары деген абдан чоң компания болуп өттү Кыргызстан боюнча. Бул социалдык тармактарда болуп өткөн компания болду, медиа компания. Ошол компаниянын дагы иштеп чыгып, бүгүнкү күндө дагы жакшы деген натыйжаларга жетиштик. Ошол бүгүн дагы өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшүп, сиздердин суроолоруңарга жооп берип, жана мындан ары дагы колуман келген колдоо көрсөткөнгө мен даярмын. Рахмат Аваскан эже. У меня все. Чоң рахмат Жадыра. Анда ошол биз азыр убактыбызды сиздер менен туура пландаштырып алалы. Бүгүн сиздер менен биз 2 саат убакытта иштейбиз. Анан ошол 2 саат убакыттын ичинде кайсы темаларды карайбыз. Анда мен биринчи баарыбыз бул жакта чатка суроолоруңуздарды жаза баштадыңыздар. Бул аябай жакшы, жаза бериңиздер. Биз аны сөзсүз түрдө азыр баштан аягына чейин карайбыз. Бирок ошол суроолордун көбүнө азыр мен башында презентация жасап аткан мезгилден суроолорго жоопту алып каласыздар да. Ошон үчүн карап туруңуздар. Эгерде чындап эле жок, мындай жооп албай калдым десеңиздер, кийин кол көтөрүп коесуздар. Эми сиздер көп жылдан бери эле ушул зум платформада иштегенди үйрөнүп калбадыкпы? Биз сиздер менен азыр биринчи ошол бүгүн сиздер менен ушул 3 маселени карайбыз. Жергиликтүү кеңештерге кимдер депутат боло алат деген суроого жооп алабыз. Экинчи, аялдардын жергиликтүү кеңештерге депутат болушуна кандай тоскоолдуктар бар? Биз аны билип барбай турган болсок, анда мен билбей калыптырмын, ошол себептен өтпөй калдым, мен кандидат мезгилинде ушундай тоскоолдуктар болду дегендерди биздин тажрыйбада көп айтылып келет. Ошол себептен биз бүгүн алдын ала сиздер шайлоочуга барганга чейин эле ушул маалыматтар менен камсыздап коелу деп жатабыз. Андан кийин кантип пикирлеш адамдардын командасын түзүү керек дегенди Жадыра сиздерге ачып берет. Бул аябай өзүнчө бир кызык, себеби жалгыз өзүңүз өзүңүздү өзүңүз шайлап же өзүбүз менен өзүбүз мындай депутат боло албайбыз э, билесиңер, сөзсүз түрдө кайсы бир деңгээлде биздин жакшынакай бир командабыз болмой сайын ага жетпейт экенбиз э. Экран сиздерге көрүнүп аткан болушу мүмкүн, көрүнүп атат да эми экран э. Анда бүгүнкү ошол биз өтүп аткан тренингтердин максаты тренингтин максаты биз ошо Кыргызстандын жергиликтүү кеңештеринин депутаттарын шайлоонун кандай критерийлери бар жана процесси кандай процесс менен жүрөт ошол менен тааныштырабыз. Экинчиден, жергиликтүү деңгээлдеги саясаттагы аялдар үчүн негизги тоскоолдуктар жана аларды жоюунун жолдорун карайбыз. Үчүнчү, шайлоого ийгиликтүү катышыш үчүн пикирлеш адамдардын командасын түзүү стратегияларын талкуулайбыз. Эми биринчи эле негизинен ушул жаңы жергиликтүү жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча атайын мыйзам бар. Мына ошол мыйзамдан бизге тиешелүү болгон бөлүктөрүн мен сиздерге атайын алып чыктым. Ал мыйзам бүгүнкү күндө ачык, аны сиздер сайттан деле көрүп алсаңыздар болот. Бирок ошентсе дагы мындай бир сыйра өзүбүз менен мындай талкуулап бекемдеп алалы деп жатабыз да. Ушул жарандардын шайлоого катышуу принциптери, потому что негизинен эле биз талапкер болоордон алдын алып биз биринчи сиздер менен биз өзүбүз да шайлоочубуз да. Ошон үчүн Кыргыз Республикасында жергиликтүү кеңештердин депутатын шайлоо бирдей жана тикелей шайлоо укугунун негизинде жашырын добуш берүү менен жүргүзүлөт. Бизде ачык добуш жок, баардыгы жашырын добуш менен жүргүзүлүп келет. Ушул күнгө чейин бүгүнкү күндө дагы мына ошол норма сакталган.
Ошол эле мезгилде Кыргыз Республикасынын шайлоо республиканын жарандарынын өз шайлоо укуктарын эркин жана ыктыярдуу жүзөгө ашырышына негизделет. Эч убакта шайлоочуга мисалы кимдир бирөө, кандайдыр бир топтор же кандайдыр бир саясий күчтөр же кандайдыр бир адамдар анын ошол шайлоого катышуусуна жана катышпай калгасына мажбурлабайт. Жана ошондой эле өз оюн эркин билдирүүгө таасир этүүгө эч кимдин укугу жок. Көбүнчө бизде ушундай бир түшүнүктөр киргизилген. Эгерде сен кабинага келгенде сени карап турушат же кандайдыр бир жактан билет, сен ошон үчүн шайлоо кимге добуш бергениңи текшерип алса болот деген бир туура эмес маалыматтар да таркатылып калат да. Ар бир Кыргыз Республикасынын жараны өзү шайлоого киргенде өзүнүн эркин оюн билдирүүгө толук кандуу шарттар түзүлөт. Жана ошондой эле эгерде ушул эркин оюн билдирүүнү жана өзүнүн эркин катышуусуна кимдир бирөө мажбурлоо көрсөтүп же кандайдыр бир анын укугун тебелей турган болсо Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын алкагында жоопкерчиликке тартылат. Бул шайлоодогу эң негизги ушул үч принцип да. Демек тикелей жана бирдей шайлоо укугу менен кирип эркин жашыруун добуш берет, эркин оюн билдирет, аны эч ким мажбурлоо укугу жок. Эгерде ушул укук бузуу белгиленип, мисалы кайсы бир жерде ошондой документтештириле турган болсо, анда ал адамдар жоопко тартылат. Бул биринчи ушул негизги принциптер. Жергиликтүү жааматтардын мүчөлөрүнүн шайлоо укуктары да. Негизинен ушул жааматтар деген эми бул ошол биз жашап жаткан аймактык административдик бирдик болуп эсептелет. Ошол айыл өкмөт деп атпайбызбы, эми айылдык аймак деп атабыз э. Мына ошол жерде 18 жашка толгон жарандардын бардыгы ушул жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын шайлоо укугуна ээ. Жана ошондой эле ушул жааматтардын мүчөлөрү дейбиз, эми ар бир жаран 18 жаштан өткөн жергиликтүү кеңештердин депутаттарын түздөн түз шайлай алат э. Шайлоо округуна барганда бюллетенди алып, ошол эми анын ичин дагы биз сиздерге түшүндүрөбүз. Негизинен эле жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо бул айылдык кеңештики да көп мандаттуу болот да. Мына ошол мандаттардан тандалып шайланат. Жергиликтүү жамааттардын мүчөлөрү жергиликтүү кеңештердин депутатын шайлоого тең негизде катышат да. Бардыгы бирдей, эч кандай эч кимге бирөө үчүн өзгөчөлөнгөн шарттар түзүлбөйт. Бардыгы үчүн тегиз шайлоого укукка ээ болгон 18 жаштан жогорку адамдар үчүн бардык шарттар бирдей түзүлөт. Эми мына ушул мыйзамдын ушул 4-үнчү жана 6-чы бөлүгүнө көңүл буруңуздар. Бул деген талапкерлер үчүн айтылат. Буга чейин биз шайлоо укугу жөнүндө сөз кылып аткан болсок, 4-үнчү ушул бөлүкчөсүндө 21 жашка толгон, жалпы орто билимден төмөн эмес билими бар, тиешелүү администрациялык аймактык бирдиктин жергиликтүү жааматынын мүчөсү, жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайланууга укуктуу. Демек, бул эмнени айтат? Биз баарыбыз 21 жаштан жогору болушубуз керек. Биздин жогорку билимдүү дипломубуз барбы, бар эмес экенин текшербейт эч ким. Сөзсүз түрдө жанагы орто билимди алган биздин эми мектепти бүттү деген билим менен эле барганга укугубуз бар. Жана ошондой эле сиз административдик аймактан өзүңүздү сунуштап жаткан болсоңуз, сиз ошол жердин жашоочусу болушуңуз керек. Эми бул жерде дагы бир суроо пайда болушу мүмкүн. Мен эгерде бир округдан башка округга барып мындай талапкер боло аламбы? Эгерде ошол жакта талапкер болсом кандай болот деген нормалар бар. Мен ага дагы сиздерге азыр эле айтып коеюн, себеби кийин тиги жактан кайтпайлы. Эгерде эми бүгүнкү күндө бир аз кечиктик. Эгерде сиз бир аймактан экинчи аймакка барып талапкер болгуңуз келе турган болсо, экинчи аймакка сиз шайлоо күнү белгиленгенге чейин 60 күндүн астында ошол жакка туруктуу жашоочу катары мындай катталышыңыз керек да. Биздин тил менен айтканда жана прописканы жасаш керек болчу. Азыр эми 2 күн өттү. Эми азыр бүгүнкү күндө антип округдарды тандай албайбыз. Биз азыркы күндө сиз кайсыл жерге катталган болсоңуз, мына ошол жерден гана биз бүгүнкү күндө кандидат болуу укугубуз бар, талапкер болуу э. Бешинчи бөлүгүндө сот тарабынан эгерде жөндөмсүз деп таанылган адамдар болот э, анча оор эмес кылмыштарды жасагандыгы үчүн жаза өтөп жаткан жарандарды кошпогондо, эгерде кандайдыр бир ошол себептер менен эми өзүбүз билебиз э, сот тарабынан ушундай жөндөмсүз деп табылган адамдар боло турган болсо, соттун мыйзамдуу күчүнө кирген өкүмү боюнча эркиндигинен ажыратуу жайларында кармалып турган жарандар шайлоого укуксуз. Мына ошол мезгилде алар эч кандай шайлоого катыша албайт соттун чечими чыкканга чейин. Эми жана мен сиздерге айткандай ушул мыйзамдын 4-үнчү жана 6-чы бөлүгүнө көңүл бурасыздар деп атабыз. Бул шайлануу жөнүндө болуп атат да. Сот тарабынан аракетте жөндөмсүз деп таанылган же соттун мыйзамдуу күчүнө кирген өкүмү боюнча эркиндигинен ажыратуу жайларында кармалып турган жарандар, соттун чечими чыга элек бирок кармалып турат э, убактылуу.
Ошондой эле сот болгон мыйзамда белгиленген тартипте жоюлбаган адамдар болсо, алар шайлонууга укуксуз. Бул деген талапкер боло албайт деп жатат да. Эгерде ушул мыйзамдын ушул беренени төртүнчү бөлүгүндө ким шайлануу укуктуу болуп аткан болсо, бул жерде шайлануууга укуксуз дегенде ошол сот тарабынан чечими чыкпастан же мурун соттолгон болсо жана ал актала элек болсо биздин тил менен түшүндүргөндө, анда алар мүмкүндө талапкер боло албайт. Дагы 7-нчи бөлүгүн карай турган болсок, бул жерде негизинен ушул шайлоо өткөрүлүп жаткан мезгилде ошол бир администрациялык аймактык бирдиктен талапкерлер чыгат жана ошол жерде ар кандай ишканалар, ар кандай башка бир уюмдар, ишканалар болуп калышы мүмкүн. Адамдар аскер бөлүктөрү, мисалы жогорку окуу жайлары, студенттер же кайсы бир жумуштар менен командировкага келип калган адамдар болушу мүмкүн. Алар ошол жерге жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоого катышпайт. Себеби алардын өзүнүн туруктуу жашаган жери бөлөк жак болгондугуна байланыштуу катыша албайт. Анан бирок биз азыр мага ал суроону бербей туруңуздар, себеби аны борбордук шайлоо комиссиясы сиздерге дагы ал боюнча айтат. Бул деген азыр дистанциялык баягы добуш берүү деген жаңы киргизилди мыйзамдын жаңы нормасына, ал боюнча дагы айтып берет. Бул шайлоо процесси да ал жакта жүргөн. Азыр биз жарандардын катышуусу жана талапкерлик боюнча гана сүйлөшүп атабыз. Макулбу? Бирок аны деле айт десеңиздер айтып берем, бирок ал бир аз мындай жаңы бир нормалар менен камтылды да. Анан дагы ошол эле мезгилде кылмыш жасоодо шектүүлөр жана айыпталуучулар катары камакта кармоо жайларында кармалып турган Кыргыз Республикасынын жарандары да камакта. Алар шайлоо өтүп жаткан тиешелүү административдик аймактык бирдиктин аймагында туруктуу жашаган жана алардын камакта кармоо жайлары ушул административдик аймактын бирдигинде аймагында жайгашкан болсо, анда камакта кармоо жайларында добуш берүүгө укуктуу. Анда ошол жерге уюштурулат. Мисалы Ош шаарын, эми мен ошол бир мисал келтирип коеюн түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Ош шаарында ошондой камак бар, анан ошол жерге ал Ош шаарынын шайлоосуна катышам деп жаткан болсо, өзүнүн жашаган жери да туруктуу ошол жерде жана ошондой эле бул ошол камактагы ошол жерде жайгашкан, анда ал жерлерге атайын шайлоо участкасы уюштурулат дагы, алар ошол жерден добуш бере алат. Атайын ошондой жабык ишканаларга дагы шайлоого катышы ичиндеги эгерде ошондой укуктарга ээ боло турган болсо аларга уюштурулат. Бул мыйзамдын ушул нормасынан эмне деген чечимге келсек болот? Биринчиден, жергиликтүү кеңештерге кимдер депутат боло алат деген суроону издей турган болсок, демек Кыргыз Республикасынын жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайлана алат. Эгер де мына ушул эки нормага туура келсе, биринчиден жана 21 жашка толуш керек, экинчиден орто билими болуш керек, үчүнчүдөн ушул администрациялык аймактын бирдигинде туруктуу жашаган адам ошол жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайланууга укуктуу. Бул жерде эч кимге ашыкча же мындай баягы жынысына жараша эркектер же аялдар болуш керек деген жазуу жок. Бул жерде баардыгы талапкер боло алат, шайланууга укуктуу да, өзүнүн талапкерлигин көрсөтө алат. Ал эми өткөндөн кийин биз азыр сиздерге, мен аны да айтып берем, гендерный квота, биз баарыбыз эле билип калдык ушул гендердик убактылуу чара кайсыл жерде каралган экендигин. Дагы экинчи, эгерде ошол жана сот тарабынан жөндөмсүз деп таанылган болсо жана ошондой эле сот тарабынан кандайдыр бир мурун өкүм чыгарылган болсо жана ал боюнча акталбаган болсо, анда ал адамдар шайлоого укуксуз. Мына ушул эки гана норма бүгүнкү күндө бизге шайланууга жана ошондой эле мындай укук берет жана шайланууга чектөө киргизет. Мыйзамдагы ушул гана норманы эстеп каласыздар. Башкаларда да суроо болсо ушул тууралуу берсеңиздер болот. Азыр мен ушул жерде токтотуп туруп, мен чатты бир аз карайын, себеби чатка мындай аябай көп эме келип кетти маалыматтар. Себеби мен бул жактан тигинди ачкында. Азанча бир суроо бар, онлайн шайласа болобу дегенди. Мен бул жерде карап турам. Анан Жакшы. документтерди эки тилде толтурабыз деп айттыңыз. Толук маалымат берип коесузбу? Хорошо. Биринчиден, онлайн деген кандай болот? Дистанциялык шайлоого катышуу деп атат да. Бул деген, эгерде сиздин шайлоочуңуз, эми мен бир округ кылып айтайын. Сиздин аймактык административдик бирдигиңиз номер бир деп коелу. Сиз ошол жерде туруктуу жашоочусуз. Бирок ошол шайлоо убактысында сиз командировкада болуп калсаңыз, же Бишкек шаарына келип калсаңыз, же дагы башка жака убактылуу ден соолугуңузду чыңдап аткан башка жакта болсоңуз, сиз бир жума мурун маалыматты беришиңиз керек.
ал жактан да ошол аймактык шайлоо комиссиясына мен ушул жактан шайлоо берем деп. Себеби алар сизге ошону уюштуруп сиздин добуш бере турганыңыз ал жактан чыгарылып сиз бере турган жакка жеткирилет. Бишкекте же Көлдө болуп калсаңыз же башка жакта да баягы биринчи деген административдик территориалдык аймактан сиз чыгып атасыз да убактылуу. Анан сиз себеби аны бергенден кийин сиз негизинен ошол жаңы берген кайсы участкада болсоңуз ошол жактан гана кирип добуш бересиз. Добуш бергенге ошондой убактыңыз болот. Мындай укугуңуз болот. Бирок көбүнчө ошол алдын ала жанагы арызды бербей коюшат да гана мен шайлоого катышпай калдым деп калат. Арызды бериш керек. Анда сиз шайлоочуңузду өзүңүз талапкер катары ошол маалыматты беришиңиз керек. Сен эгерде ошол биздин айыл өкмөттө болбой калсаң, сен Бишкекте болуп кала турган болсоң, анда сен ошол шайлоо жүрүп аткан участкага барып эртерээк арыз таштайсың. Арыз таштагандан кийин анан алар сенин ал жактан чыгарып бул жактан добуш берүү укугуну киргизет. Мунун баардыгы ошол шайлоодогу жаңы бирден бир айырмачылык ушул да бүгүнкү күндө. Анан экинчиден бул жактан документтерди эки тилде деп атат. 21-жылы жергиликтүү кеңештин депутаттары мыйзамда өзү негизинен мыйзамда жергиликтүү кеңештин депутаттары өздөрүнүн шайлоо астындагы платформасын жасап тапшырбай койсо деле болот. Мыйзамдан да чектөө жок. Бирок ошол платформасы менен барса жазып бере турган болсо ар бир участкада азыр ошол аябай борбордук шайлоо комиссиясы үчүн дагы аябай маанилүү болуп атат. Ар бир участкада сиздин сүрөтүңүз менен сиз эмне деп элге чыгып атканыңызды булар эме жасашат. Эмне деп коет информационный лист да чоң маалымат баракчасы жасалат, анан ошол илинип турат да. Ошон үчүн эмне менен баратабыз, кандай убада менен баратабыз да, эмне деген чакырыктар менен баратабыз, эмне жасай алабыз дегенди жазып бериш керек. Эми кыргыз тил мыйзамына өзгөрүү киргендигине байланыштуу 21-жылы андай талап жок болчу. Ким кайсы тилде тапшыра алса тапшырчу. Азыр бүгүнкү күндө эки тилде талап кылат. Ошол себептен жазып аткан арыздар дагы эки тилде кетет. Ошол дагы башка ошол жака барганда эмелер толтурабыз, кандайдыр бир кагаздарды, ошолор дагы эки тилде жүргүзүлөт. Жана ошондой эле өзүбүзгө ошол сөзсүз түрдө платформаны тапшырабыз. Себеби биз тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы, аймактык шайлоо комиссиясы билбейт. Ошол себептен аны эки тилде тапшырабыз да, которулуш керек да. Орусча жазсаңыз кыргызча, кыргызча жазса орусча которулат. Ошол боюнча документ барат. Бул мыйзамдын өзгөргөндүгүнө байланыштуу ушундай норма киргизилди. Да? Так, дагы сурооңуздар болсо ушул жагына берип коюңуздар, анан кийин тияка өтүп кетебиз. Тагы бир Айта суроо бериңиздер. бар экен. Аласкан же, жетекчи директорлар болуп иштеп жаткандар жергиликтүү кеңештин депутаттыгына кое алабы деген суроо Хорошо. Малахат Бүтүкбай жерден келиптир. Азыр мен анда ошол жака өтө берейин. Ал кийинки биздин эмеде слайдыбызда. Анда ошол жака көңүл буруңуздар, урматтуу айымдар. Бул негизинен мен бул жерден муну көрүнүп турат э. Негизинен шайлоо процесси кандайча уюштурулат ушуга бир слайдды жасап коюн, анан тиги сиздин сурооңузга өтүп кетейин э. Себеби аябай көп суроолор ошол менин өзүмүн жеке WhatsApp'ыма да аябай ушундай суроолор көп келип атат да. Шайлоо негизинен борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан уюштурулат. Алар ошол жергиликтүү кеңештин депутатынын шайлоону даярдашат жана өткөрүшөт. Ошол шайлоонун өткөрүүнө бардыгына жооптуу бизде орган, бул ушул мамлекеттик орган, бул борбордук шайлоо комиссиясы. Борбордук шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссия болуп эсептелет э, БШК деп коебуз да кыскасы. Анан алар өздөрү өздөрүнүн вертикалдуу өзүнүн структурасы бар э. Алар аймактык шайлоо комиссиялары, алардыкы бардык райондордо, андан сырткары Бишкек жана Ош шаарларында, кичи башка бир шаарлардын өздөрүндө дагы, киши шаарларда да уюштурулган. Эми бүгүнкү күндө АТРден кийин азыр 33 шаар жана ошондой 453 айылдык аймак калды да. Анан ал эми биздики айылдык кеңештин депутаттарын шайлоодо бул жанагы көп мандаттуу болгондугуна байланыштуу ошол участкалык шайлоо комиссиялары жүргүзөт. Булардын баардыгы ушул толук кандуу окуудан өткөрүлөт. Алардын баардыгы ошол шайлоо өткөрүү боюнча жана ошол жайларды даярдаш боюнча жанагы маалымат баракчаларын жеткириш боюнча, шайлоочулардын тизмелери боюнча аябай мыйзамда баардыгы каралган. Кайсы күнгө чейин алар жанагы сайтка жарыяланыш керек, кайсы убакытка чейин жанагы шайлоочулар өздөрүн ошол списоктан карап текшериш керек. Эгерде кандайдыр бир өзгөрүү боло турган болсо, анда алар ошолорду кабарлаш керек дегендердин баардыгы мыйзамда норма менен каралган. Муну кийинки жумада сиздерге тиги борбордук шайлоо комиссиясы өткөрүлөт. Себеби бул биздин бүгүнкү күндөгү темадан да алысыраак, бирок маалымат үчүн бул бизге керек болуп атат да. Анан
шайлоо комиссияларынын ошол абалы ошо кандай уюштурулуп атат, азыр өзүңүздөр көрүп атасыңар, инклюзия дегенди унутпагыла. Себеби биздин шайлоочулар ар кандай абалда, ар кандай шартта болушу мүмкүн. Аларга ушундой туура келген да, мисалы кирип чыгыш үчүн ошол зданияга да ошо шарттарды түзүш керек, жана кантип уюштуруп бериш керек. Анан баягы аймактык шайлоо комиссиясы эч кандай көз карандысыздык менен ачык айкын шайлоону өткөрүш керек деген нормалардын бардыгы борбордук шайлоо комиссиясынын жана ошондой эле Кыргыз Республикасында ченемдик укуктук актылар менен белгиленет. Булардын бардыгы да ушул процесс ушундай. Ошол себептен шайлоо деген бир эле борбордук шайлоо комиссиясына эле тиешелүү эмес, мындай карай турган болсок да, алардын структурасына, андан сырткары ошол жергиликтүү бийлик органдарына дагы, себеби алар өткөрүп бергенге, уюштуруп бергенге да жардамчы болушат. Мына ушундай өткөрүлөт. Бул эми мыйзамдагы нормалар. Эми сиздер айтып аткан суроолор, талапкерлердин статусу, качан алардын ыйгарым укуктары мындай токтотулат, кайсы убакта толук токтотуш керек же токтотуп туруш керек, жана кимдер депутат боло алат деп атабыз да. Себеби көбүнчө депутаттык мандат менен сиз жүргүзүп аткан жумушту айкалыштыра албайсыз. Бүгүнкү күндө мына ушундай нормалар киргизилип калды. Анан бул жерде отурган көбүнчө суроолордун көпчүлүгү билим берүү тармагы менен медицина тармагында иштеп аткан жетекчилер жана ошондой эле ар кандай муниципалдык ишканада да иштеп аткан талапкер болом деген жарандардан түшүп атат да бизге суроолор. Эми биринчисин, мыйзамдагыдай эле так окуп ушуну туура түшүнүп алалы. Талапкер көрсөтүлгөн учурдан тартып шайлоонун натыйжалары аныкталганга чейин кызмат ордундагы жана кызматтык ыйгарым укуктарын аткарууну токтото турат, эгер ал төмөнкүлөрдөн болуп саналса да. Биринчиден, токтото турат убактылуу мамлекеттик кызматтын түрүнө: жарандык, аскердик, укук коргоо, дипломатиялык карабастан мамлекеттик кызматчы токтото турат. Муниципалдык кызматчы токтото турат деп атат. Жана ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттарынын кызматкерлери. Демек шайлоо убагында кечиктирбестен барып маалыматты, азыр үчүнчү статьясы бар, андан көрөсүңөр да. Андан кийин талапкер эгерде ошол кызмат ордунда жана кызматтык ыйгарым укуктарын аткарууну токтотот, эгерде ал төмөнкүлөрдөн болуп саналса: Жогорку Кеңештин депутатын же президентти кошпогондо, экөөнү кошпогондо мамлекеттик саясий кызматчы болсо да, местный кеңешке коюп калса, жергиликтүү кеңештин депутатын кошпогондо муниципалдык саясий кызматчы болсо, жана 30% ашык мамлекеттик же муниципалдык үлүш менен катышкан мамлекеттик муниципалдык ишкананын, мекеменин юридикалык жактын жана алардын бөлүмдөрүнүн жетекчилери токтотот деп атат. Бул бүгүнкү күндөгү мыйзам. Эми азыр бул жерден суроо көбөйүп кетпеш үчүн көбүнчө бала бакчалар муниципалдык болуп калып атат. Мен азырынча билим берүү тармагында бала бакчаны эле билем, көбүнчө алар муниципалдык болуп калган. Мектептер менен жанагы группа семейных врачей деген бар да, ФАПтар бар, алардын менчигин аныкташ керек. Мен азыр ката айтып койбош үчүн анын менчиги тууралуу айтпай туралы, сиздер өзүңүз иштеп аткан ишкананын менчигин билесиз, муниципалдыкпы, мамлекеттикпи да, канча пайыз үлүшү бар экенин дагы билесиз ишкананын. Эгерде ошондой болсо токтотулат деп атат. Бирок бүгүнкү күндө ушул мыйзамдын ушул 30% жана мына жергиликтүү кеңештин муниципалдык саясий кызматчы дегендер кирип калыптыр, азыр мына ушуну өзгөртүү жасайбыз деп борбордук шайлоо комиссиясы ушул норманы депутаттын статусу боюнча жогорку кеңешке сунуштаган. Ошон үчүн жогорку кеңештен чыга элек, бирок бул шайлоо болгонго чейин чыгат деди. Анан биз бүгүн эле көрдүк жаңы мыйзамдын чыкканын. Себеби Кыргызстандагы 453 айыл аймакта шайлоо өтөт деп Баткен боюнча бирөө сүйлөп атат э. Аймактык административдик реформа Баткен областында өзгөчөлөнгөн макамы болгондугуна байланыштуу жасала элек болчу, бирок бүгүн мыйзам чыкты. Бүгүн бир күндө эле бул эми даярдалган экен, мыйзамдын проектисин мурунтан эле жогорку кеңеш бекитип берди. Эгерде президент аны кол койгон күндөн баштап бул күчүнө кире баштайт. Ошон үчүн Баткен областынын баардык райондорунда жана шаарларда 17 ноябрь күнү шайлоо өткөрүлөт. Кудум ушундай эле жана катыйдыки болгону боюнча да, анан убактынан эрте бүтүп калды, анан эмне себептен биздин жанагы жети айбы канча апрелде боло турган болсо ушунча
убактысы мөөнөтүнөн мурдан бүтүү дегенди силер билесиңер, конституциялык мыйзамда жазылган. Эгерде биздин мамлекетте кандайдыр бир территориялар боюнча өзгөрүүлөр жүрө турган болсо, анда сөзсүз түрдө шайлоо өткөрүүлөрү жазылган норма бар да. Бул бир. Эми дагы азыр сурооңуздарды көбөйтүп отурам, мунан айтып коеюн, ушундан кийин азыр талкууга өтөбүз. Талапкер иштеген, кызмат өтөгөн мамлекеттик органдардын, жергиликтүү атканча башкаруу органдарынын, ишканалардын, мекемелердин, уюмдардын жетекчилери, аскердик бөлүктөрдүн командирлери жана органдын башка тиешелүү кызмат адамдары талапкер арыз менен кайрылган учурдан баштап 3 календардык күндүн ичинде анын орточо эмгек акысын менчигинин түрүнө карабастан мекеменин, ишкананын, уюмдун эсебинен сактоо менен анын кызматтык ыйгарым укуктарын аткаруусун билдирме менен токтотууга милдеттүү. Менин айлыгым сакталабы, кандай болот деген бир түшүнүктөр да чыгып атканда мына ушундай. Эми азыр мен экранды жаап турайын. Бул ошол кандай статуска талапкерлер ээ болот эгерде өткөн болсо да. Биякта ошондо азыр бир суроону мага жадыр айтты эле мектептин директору деп э. Ошон үчүн мектептин директору боло алабы, боло албайбы деп атат да. Э? Ошондо бүгүнкү мыйзам боюнча ошол токтотот деп айтып атат. Бирок азыр айтып атышат ошол 30% жанагы үлүшү бар боло турган болсо алар жергиликтүү кеңештин депутаты деген статуска ээ болбойт деген түшүнүк бар да. Ошон үчүн биз азыр бир кеңеш берип кое турган болсок ал баарыңарга бирдей болбойт. Сиздин иштеп аткан ишканаңыздын менчигине жараша да и ошол жерде ээлеген ордуңузга жараша болуп калат. Эгерде сиз чындап эле ошол муниципалдык ишкана сиз иштеп аткан же мамлекеттик ишкана ошол сиз иштеп аткан аймактык административдик аймак административдик аймактык территорияга отчеттүүлүгү боюнча жана кайсы бир деңгээлде жанагы үлүшү мамлекеттик жана муниципалдык үлүшү боло турган болсо анда жергиликтүү кеңештин депутатынын статусуна ээ болбойт деген түшүнүк киргизилди да. Поэтому баардыгыбызга бирдей болбойт, бул ошол сиздин иштеген ишиңиздин менчигиңизге жараша. Муну азыр айтыш бир аз, сиз өзүңүз иштеп аткан ишкананы билсеңиз анда суроо берсеңиз анда мен ошого жараша бирөөнү мисал кылып айтып бере алам. Биз азыр сиз мектептин директору экенсиз болбойсуз деп айта албайбыз да, түшүндүңүздөр да э? Аскан же Бар кечирет, болуп бул боюнча. саламатсызбы? Саламатчылык. Эгерде иштеген жер башка айыл өкмөттө, анан учету башка айыл өкмөттө болсо анда болору. Гүлмайрам, мындай. Сен азыр өзүңүн жашаган туруктуу жериңен кандидат болосуң, талапкер, да? Ал жака тиги сен башка иштеп аткан жагыңа эч кандай тиешеси жок. Бул жерде бир маселе болуп калды да азыр. Бирок ал өзгөрөт деп атышат э 2-3 күндүн ичинде эле өзгөрөт деп ал уже макулдашып атат жогорку кеңештин депутаттары менен. Ошол сенин территорияңа гана отчет бербешиң керек. Сенин случаяңда Гүлмайрам боло берет. Мен сеники эми жакшы билем го, сен башка айыл өкмөттөн талапкер болосуң, башка айыл өкмөттө мектептин директорусун. Сен ал жака эч кандай тиешең жок. Чоң рахмат. Суроо берсек болобу, саламатсызбы? Менин Болот, суроом саламатсызбы. Менин атым Мира, Жалабат облусунан биринчи жолу депутаттыкка баратам да, ошого маалымат алайын дегем. Азыр айтып атасыздар да 60 күн мурун коюлуш керек депчи. Мен 7 сентябрда прописканы турмушка чыккан жагыма келип койдум да. Турмушка чыккан айылыма депутаттыкка коюп атам негизичи. Анан азыр сиздин айтууңуз боюнча мен чуда жетишпей калган окшойм, бекер эле аракет кылып аткан окшойм, тактап алайын дедим эле. Мен пропискага койдургандан кийин 4 сааттан кийинби президенттин жарлыгы чыкты да, шайлоону өткөрүү боюнчачы. Ошондо мен жетиштимби же жетишпей калдымбы, кое аламбы кое албай каламбы? Кое аласыз Рахмат. 17 сентябрга чейин уруксат болчу, кое аласыз. Азыр ошол прописка болгон жерден талапкер болосуз. Өзү фактически бул жерде турмушка чыгып жашаганыма 4 жыл болду да, анан үйдүн документи жок болгон үчүн пропискага негизи койбой жүргөнбүз. Анан жолдошум азыр аябай кой деп колдоп атат да, анан ошого биз биринчи жолу бараткан үчүн эми азыр эми өчүп калды эле, уже кечиккен турбаймбы депчи демек болот э. Айрат. Чоң Ооба, рахмат. сиздики болот. Сиз убактысы боюнча туура эле бардыңыз. Азыр ал боюнча ошо прописка тургандан кийин азыр эми биринчиден аймактык шайлоо комиссиясына барып азыр шайлоочулардын тизмеси такталып атат да, такталып атат. Өзү негизинен 50 күн калганда ал чыгат. Азыр ошондо эгерде 19 боло турган болсо дагы ал жактан бир ай бияктан ну дагы 4-5 күндөн кийин уже 50 күн калганда аймактык шайлоо комиссиясы шайлоочулардын списогун илиш керек. Сиз ошол жерден чыгышыңыз керек, ошону текшеришиңиз керек.
прописка менен барып Мен хорошо ошону бизде текшерип текшергени эртең барайын деген. Мурда күнү 17 күндө биз эртең бара менен да бериңиз барсак АШК азыр деле иштебейт экен. Түштөн кийин иштейбиз, бизге документтер келе элек деди. 3 күндөн бери эле мен эшигин кыкылып атам да. Анан бирок кечээ документ келди, эртең келе бериңиз деди. Саат 2 кечээ барып эми ошо тактайм да, буюрса, барып рахмат. тактаңыз. Анан ошол жерден списоктон чыккан болсоңуз сиз түз эле талапкер болгонго толук кандуу туура келет. Бирок чыгасыз сөзсүз түрдө пропискадан чыккан. Азыр эми түндүк менен болуп атпайбы бардык элечи? Азыр мындай жок болуп калат, тигиндей болуп калат деген чыкпайт да негизинен. Эртең мисалы мен 7-синде койгонум үчүн эгер чыкпай калса күтө туруш керекпи анда? Ой чыгат, эмнеге чыкпайт? Түндүк ошол эле убакта чыгат. Азыр өзүңүз эле Все. түндүккө кирсеңиз эле чыгып калат. Мурункудай эмес да, биз Рахмат. азыр Кыргызстан бул боюнча аябай алдыда кетпедикпи бе? Анан Рахмат. жакшы экен. Бул жерде орто мектепти бүткөн күбөлүктү таппай жатам, кандай кылсам болот дейт. Орто мектепти бүткөн. Эгерде сиз бүгүнкү күндө башка билимиңиз жок болсо, жана техникумду бүткөн же жогорку билимдүү болгон, дипломдор жок боло турган болсо, анда сөзсүз түрдө орто мектепти бүткөн күбөлүк керек. Ал эми диплом бар боло турган болсо, анда анын кереги жок. Түшүндүңүз э бул жактан чолпон эжеке? Саламатсызбы? Саламатчылык. Кечиресиз, мен Баткен областыдан өзүм депутаттыкка кайрадан койгум келип турат. Башка участокта мурда мен бул процессте көптөн бери иштетилем. Шайлоо участогунда төрайым болуп или же шайлоо комиссиясынын мүчөсү болуп иштей аламынбы? Башка участокта. Жок, эжеке, андай жок. Болбойбу? Болбойт. Эгерде сиз анда сиз тандашыңыз керек, же кандидат болушуңуз керек, же ошол шайлоо комиссия участкалык шайлоо комиссиясына мүчө болуп кириш керек. Участкалык шайлоо комиссиясы өзүңүздөр көргөндөй азыр 5 жылга тизмеленип атат э. Аны негизинен азыр ошол участкалык шайлоо комиссияларынын резервтерин алыш боюнча алардын срогу бүткөндүгүнө байланыштуу э. Жана ошондой эле жаңы мүчөлөрдү калыптандырып, жанагы участкалык шайлоо комиссиясын комплектовать этиш керек да. Ошонун бардыгы жер үй тазалыкча башкаруу органына берилген, аны билесиздер э. Буга чейин эки депутаттар биз өткөндө ошол боюнча атайын токтом кабыл алып бергенбиз э. Шайлоо болот, мына бизге токтом кабыл алып бергиледи. Сиз анда эгерде сиз азыр бүгүнкү күндө участкалык шайлоо комиссиясына мүчө болуп калган болсоңуз, мисалы болуп калышы да мүмкүн да, кээбиркилер эми депутат болбойм деп, анда ал жактан отказ беришиңиз керек. Анда депутат болсоңуз, сиздин ордуңузга резервте турган башка бирөөнү алып келип коет. Макул, жарайт, рахмат эжеке чоң. Төрага билим берүү мекемесинде иштеген болсо билим берүүдөгү жумушун тапшырабы дейт. Сөзсүз түрдө жергиликтүү кеңештин депутаттарынын төрагасы жана төрайымы бүгүнкү күндө толук кандуу муниципалдык саясий кызматкер болуп 8 сааттык бир күндүк жумуш менен отургузулат ордуна. Ошол себептен ал эч убакта башка жакта иштегенге укугу жок, билим берсин. Бирок эгерде ал кандайдыр бир илим менен эгерде алектене турган болсо, жогорку окуу жайында мисалы өзүнүн илимий иштерин жүргүзө турган болсо, анда ага уруксат. Себеби ал мындай эми илимде де изилдөөчү болот да, ошол иштерин жүргүзөт, университетке барат, сабагын бериши мүмкүн да. Бирок 5 күндө 8 саат 40 сааттык толук кандуу жумуш менен айлык акы чегерилет. Ошол себептен төрагалар кошумча башка жумуш менен иштегенге мүмкүн эмес. Азыркы күндө аны текшериш аябай жеңил. Ошол төрага катары болгондон кийин алардын айлык акысы бияка түшкөндөн кийин тиги счетко түшөбү, кайсыл жака түшөт э, жергиликтүү бюджеттен. Азыр эми электрондук счет фактура болуп калбадыбы э? Ага эгерде каяктандыр бир официалдуу киреше кирип жаткан болсо айлык акы түрүндө ал жөн эле көрүнөт. Ошол себептен бизде эми жанагы эки ишти бирге жасап калгандар болуп атат. Биз мисалы тажрыйбабызда көрүп атабыз да. Төрагалар жанагы бизнесте жүрүп калып атышат төрайымдарчы, алар официалдуу түрдө түшпөсө. Но бул туура эмес, себеби алар муниципалдык кызмат катары сөзсүз түрдө 8 сааттык жумуш менен тартылган. Азыр өзүңүздөр көргөндөй мыйзам өзгөргөндөн кийин төрага төрайымдардын статусу аябай көтөрүлдү. Алар деген чоң саясий ошол жердеги биринчи мындай жетекчи болуп атат да жергиликтүү өз алдынча башкаруу органында. Төраганын азыр катчысы бар, өзүнүн водители бар да, и өзүнүн жанагы эмеси делопроизводитель деп да киргизип беришти э, штатты көрүп атасыздар. Ошол АТРден кийин ошол жанагы укуктук ченемдик актылардын сапаттуу чыгышы жана ошондой эле биздеги колубузда болгон эң чоң эки документ социалдык экономикалык өнүгүү программасы менен бюджетти толук мындай экспертиза жасап анализдеп жанагы элдин баягы жашоо шартын жакшыртыш үчүн аябай чоң мындай эме берилди да. Ошон үчүн штат дагы бар, мына ушундай 4 штат болуп калды да бүгүнкү күндө. Ошол себептен ал жумушун ташташ керек сөзсүз түрдө. Но тандаш керек, анда тиги жака кете берсин, анда төрагалыкты бошотуп койсо боло берет да. Бирок бизде эки жакка отурганга мүмкүн эмес.
Абдиева Райма ханымын Ош облусунун Оокат райондук Көк Жар айылдык кеңешине талапкер, ишкерлер талапкер болуп каттала алабы? Ишкерлер сөзсүз мамлекеттик кредит алып мал чарбасын өнүктүрүп депутат болушат. Боло берет. Эч убакта ишкердүүлүк менен иштеген адамдарга себеби жергиликтүү кеңештин депутаты бул коомдук ишмер. Эч кандай айлык албайт. Эгер төрага эле болбосо, чынбы? Ошол себептен алар каттала берет, өзүнүн жумушун жүргүзө берет. Себеби бул жерде бул айлык акы алып иштебейбиз да, жөнөкөй депутаттар. Ошон үчүн жанагы сессияларга жана ошондой эле шайлоочулардын астындагы жана берген өзүнүн убадаларына жасай турган жумуш менен келип иштей берет. Кредит алса эчтеке эмес, ар бир адамдын өзүнүн кредити бар, ал толгон токой эми кредиттин түрлөрү болуп атпайбы, чынбы? Ага дагы уруксат бул мыйзамга тетири келбейт. Анан дагы Алашкан алыс. саламатсыңбы? Айта бериңиз Телеканжа. Мен Гүлмайрамдыкына окшогон эле суроо окшойт. Мен өзүм прописка болгон, айыл башка иштеген мектебим башка, мен прописка болбогон, бирок экөө тең бир Кара Суу шаарына карайт. Сиз эми партиядан барасыз да, шаарга? Ооба, шаарда партиядан барам. Ошол сиз иштеп аткан эжекелер микрофонду кичине өчүрүп турасыздарбы? Себеби аябай эме болуп баратат, анан сүйлөрдө микрофон жандырып коесуздар. Азыр эми Телеканже сизди алып аткан жанагы саясий партия деле ушул теманы сиз менен козгойт сөзсүз түрдө. Себеби ал сиз иштеп аткан мектеп кандай, менчиги кандай? Ушул менчигини мен эмеден карашым керек болот да, юридикалык эмени карашым керек экен, Уставынан көрүктүү, караңыз. ошодон отурам. Муниципалдык болсо анда болбойт. Карап көрөм дейт, муниципалдыкпы кандай экен. Ушу Себеби юридикалык көлүктөн карайбыз да эртеге, азыр ооба, көл буруп атпайм юридикалык мен. бөлүктөн карайсыз, анан үлүшү кандай бар экенин билесиз. Үлүшү эгерде көрсөтүлгөн болсо учредитель ким экенин көрүш керек. Эгерде жергиликтүү бийлик болуп кала турган болсо анда ушул маселелер анда туура келбей калат да. Анан ошол эле мезгилде шаарлар, мына ошол жана мен 33 шаар дебедимби, ушул шаарлардын бардыгында округ бирөө эле болуп эсептелет. Ал жерде баягындай көп мандаттуу болбойт да, билесиңер да, партияга гана добуш беришет да. А биз айылдык кеңеште эми сиз мурун болгонсуз, Телеканжаны түшүнөсүз э, көп мандаттуу. Эми бул жактагы суроолорго кайтайын э. Мектеп мугалимдери да токтотобу? Мугалимдер кайсы кызматка? Мектеп мугалимдери сөзсүз түрдө токтотот, убактылуу токтотушат. Жанагы талапкер болуп келген, талапкер болуп катталып келгениңизден кийин, сиз талапкер катары өзүңүздүн жана эмени алгандан кийин корочканы э, талапкер болду деп, андан кийин сиз ошол иштеп аткан өзүңүздүн ишканаңызга менчигинин түрүнө карабастан 3 календардык күндүн ичинде маалымдайсыз, мен ушинтип талапкер болуп келдим деп. Ал сиздин убактыңызды убактылуу токтотот дагы, андан сырткары сиздин жанагы айлык акыңызды минималдуу түрдө сакталышына дагы ошол ишкана жооптуу, милдеттүү да. Ооба, кызмат токтотулат. Себеби ал иштеп атып эле анан барып бара албайт. Ансыз деле мына бүгүнкү күндө парламентте сүйлөгөндө депутаттардын сөзүндө мен байкадым, мектептин директорлору, садиктин заведующийлери, фаптагылар, алардын колунда адамдар, жанагы клиенттер деп коебуз беме, адамдар, окуучулар, балдар, булар көп сила, күч болуп калып атат деп атат да. Ошолор аркылуу добуш алып, аларда мүмкүнчүлүк көп экен деген ой кетип атат да. Ошон үчүн убактылуу токтотуп туруу деген бар. Мен райондук эжекелер өчүрүп туруңуздарчы, мен биякта окуп бүтөйүн, анан сиздерге берем э сөздөрдү. Эмесе чатка жазып кое берсеңиздер. Мен райондук мамлекеттик мекеменин жетекчисинин орун басарымын, жетекчи эмесмин, болобу же болбойбу, шаардык кеңеш партийный болгондо дейт. Ооба, мамлекеттик мекеме болгондон кийин бул жерде канча, ал жерде Венера баягы үлүшү бар толукпу, же канча, 30% көп үлүшү барбы Венера ал жерде? Мынаны өчүрүп койсоң да болсо керек арызы. Же бул жерде биздин мамлекеттик агенттиктин филиалы да, биздин жетекчилер только агенттиктин жетекчиси гана мамлекеттик кызматкер деп реестрге кирген, филиалдар райондун жетекчилери дагы мамлекеттик кызматкер болуп реестрге кирген эмес. То есть мамлекеттик кызматкер деп айтылбайт. Но Мен мамлекеттик кызматты көрсөтөбүз да. мына ушундай баягы хозрасчетный организациялар бар бизде, өзүн өзү каржылаган. Булар ошол силер иштеп аткан госрегистр, архитектура да, мына ошол ошол уюмдар бар. Алардын жетекчилери боло албайт, ал эми жетекчи эместери, бирок сенин азыр жанагы эмеңе караш керек экен да.
орун басар боло турган болсоң, орун басардын статусу кандай? Венера, ошону карасаң. Себеби мен билгенден Ош шаарындагы ошо шайлоодо дагы жанагы орун басарлар депутат болгон, бул мыйзам өзгөргөнгө чейин. Азыр эми жанагы 30% доля деген ошол кандай түшүнүктү берет, ошону кийинки жумада жана борбордук шайлоо комиссиясы катышат, ошондо ошол суроону кайра коюп ала аласың, бирок ошол мен ушул хозрасчетный организациянын статустары, мамлекет канча каржылайт, өзү негизинен каржылайбы каржылабайбы эмнелерди биле албайм да. Аз канча бизде мамлекет тарабынан окладда отурабыз, но хозрасчетная организация ошол өзүбүздүн түшкөн акчадан Аласың. төлөт да, оклад болуп туруп. Ну вот, эгерде жетекчи гана катталган болсо реестрге, анда сага уруксат. Эгерде орун басарлар дагы ошондой административдик баш кызматчы кызматкер катары карап турган болсо, анда уруксат болбой калат. Ошол жерин карай, Венера. Себеби ишкананыкын азыр мен билбеген үчүн туура эмес айтып калышым мүмкүн. Кийинки суроо. Мен Ош шаарында муниципалдык ишканада иштейм, бирок каттоом райондо. Каттоом боюнча талапкерлигимди көрсөтсөм, жумушумду токтото турушунун кереги жокпу? Токтотолсо сөзсүз түрдө менчигине карабастан жумушту ошол катталган күндөн баштап, демек биз 17 октябрга чейин катталышыбыз керек, 17 октябрдан токтош керек бул бардыгы, шайлоо бүткөнгө чейин. Бирок кайра келгенден кийин мына ушул муниципалдык ишканада, шаарда иштейбиз, өзүңүз тиги жактан талапкер болуп атасыз, башка райондон, бир айыл өкмөттөн, эки ишти айкалыштырып барганга болот. Кийин иштеп Алашаарда ошол айлыгыңызды ала токтотуп бересиз. турган кызматкердин айлыгы сакталат деп айттың окшойт, а? Ооба, мыйзам боюнча сакталат. Минималдуу айлыгы, толук кандуу эмес, минималдуу. Ошол жерден саналып чыгарылат бухгалтериядан өзүнүн формуласы менен. Рахмат. Орточо, мындай средний, минималдуу эмес, ошо орточо айлык акы да, эми канча алган, кандай, ошол боюнча сакталат да орточосу. Бала бакча жетекчилери жергиликтүү кеңешке кое алабы дейт. Эгер бул жерден дагы бала бакчанын Астра деген берип атат, бала бакчанын менчиги кандай, ушуну караш керек. Эгерде муниципалдык менчик болсо кое албайт. Анан муниципалдык эмес, ошон үчүн менчигин тактап бергиле деп атпайбызбы? Менчиги жок, бул жерден туура эмес кеңеш берилип калышы мүмкүн. Домкомдор депутат боло алабы дейт, боло албайт Айнура. Эми ушул домкомдор менен квартальный комитеттер жана көчө комитеттери, айыл башчылары деген бир азыр мындай маселени түзүп атат. Себеби булардын алган айлыгы жергиликтүү бюджеттен боло турган болсо, демек бул толук кандуу отуруп калатат да, анда болбойт бүгүнкү мыйзам боюнча. Алыскан же тактап алуу максатында дагы мен суроо берейин да. Тех паспорт бар го мектептин же, ошол жерде менчик ээси айыл өкмөт деп жазылып турат да. Эгерде сен ошол 30 адыр айыл өкмөтүндө ошол мектептин менчиги жергиликтүү бийлик, муниципалдык боло турган болсоң, анда сен депутат боло албайсың. Бирок сен башка округдан боло атпайсыңбы? Сеники болот, бирок сен 30 адырга кое албайт экенсиң да. Ооба, Ну и рахмат. так эле койбойсуң да ал жака, түшүндүң да? Ооба, рахмат. Эгер кызматкер депутатка коюп өтүп, мыйзамдын негизинде депутат болсо кызматын өткөрүп бербейт да, кызматкер депутатка өтүп, мыйзамдын негизинде депутат болсо кызматын өткөрүп бербейт да, кызматын депутатына кошо ала кете береби дейт. Эми мына эжеке мына сурооңузду окудум, тиги атыңызды жазылбай калыптыр. Бул мынандай, смотря кайсыл ишканада иштейт, түшүндүңүзбү? Эгерде муниципалдык ишкана жана 30% үлүшү бар ишкана болсо депутаттыгын өткөрүп бериш керек. Ну анда же ишти таштап кетиш керек болот. Эгерде башка ишкана боло турган болсо да, анда иштей берет. Ошон үчүн айтып атпайбызбы, өзүңөргө болгон суроону мындай общий бербестен мынандай деп берсеңиздер, анда жооп ала аласыздар. А буга жооп бериш да кыйын болуп атат да. Азыр жөн эле жок тапшырып кетет дей турган болсо, силер мен эмнеге тапшырам, бул мындай, бул муниципалдык мамлекетке тиешеси жок десеңер, мисалы частный мектепте директор болуп иштегендерге эч ким тийише албайт. Муну ким биякты эмне ача баштадыңыздар эжекелер? Айгерим, мун жаап койчу пожалуйста, мен жаба албайт экен, бул эмнеге мындай кылып чыгып кетти? Так, маданият бөлүмүнүн жетекчиси өзүнүн тапшырабы Тахмина. Эгерде маданият бүгүнкү күндө жергиликтүү бюджеттен каржыланса, мисалы биздин Жоош айыл өкмөтүндө маданияттын жетекчиси депутат боло албайт, себеби жергиликтүү бюджеттен каржыланат. Мына ушул маселеси бар. А башка маданият болсо, мисалы Кара Суу райондук мамлекеттик Кара Суудагы маданияттын эмеси болсо, жетекчиси болсо, бирок ал биздин айыл өкмөткө койсо, анда ал боло берет. Көрдүңөр, ошол мына территория боюнча, анан жанагы
муниципалдыкка тиешеси боюнча бир аз түшүнүксүз болуп калып атат, түшүнбөй атат, окшойсуздар. Ошон үчүн ушул суроолор кайталанып атат да. Мамлекеттик мектеп директору талапкер боло алат, талапкер бардыгы боло алат. Мен жана айтпадымбы, талапкерге 21 жаштан өткөн, соттолбогондугу болсо да, эч кандай жана мурунку соттолгон болсо дагы, жооп аныкталбаган болсо, орто билими болсо эле каалаган Кыргыз Республикасынын жараны толук кандуу талапкер болууга укугу бар. А бирок кийин Салам Аваска, мен кайта маданият кызматкери китепканачы катары кайра дагы койсом мүмкүндүк барбы? Мисалы, Я саламатсызбы? саламатсыңбы? Саламатсызбы? Карым, рахмат. Ошол сиздин иштеп аткан маданият бөлүмүңүз кандай менчиги? Кимдин Мамлекеттик, менчиги? Мамлекет мамлекеттик менчиги. Мен билбейм, мен кактан билем, сиздикин билбейм да мен, ошол суроо ошол үчүн болуп мамлекеттик, атпайбы? мамлекеттик. Şu memleketten aylık alıyoruz, memlekette işleyemiz ko. Сиздин айыл өкмөттөгү ошо маданият деме ишканасыбы? Эмне китепканабы? Китепкана. Ошол билесизби, менчик уставыңыз боюнча мамлекетпи же муниципалдыкпы? Мамлекеттик уста боюнча билем. Анда боло албайсыз, эми эмне кылайын, айлык алып атпайсызбы? Болсо ошондой айлык алгандар мүмкүн эмес деген чыгыптыр деп сөз болду да. Ошону Ооба. аныктап билейинчи деп. Жакшы. Саламатсызбы Баскан же, мен ФАПта ФАП башчы болуп иштейм, мен депутатта койсом болот? Болот. Азыркы айткандай эле болот. Бирок азыр ошол кийинки атайын биз жанагы борбордук шайлоо комиссиясын эмеге жылдырдык да кийинки жумага, себеби ага чейин ошол мыйзам кабыл алынып калат. Ошондо баягы убактылуу токтотуш боюнча жана толук токтотуш боюнча дагы айтып берет да. Мамлекеттик бакчага жетекчи менен талапкер болсом болобу дейт. Назгүл эжеке, сиз ошондо ошол мамлекеттик сиз иштеп аткан бала бакча сиздин аймактык жанагы ошол территориядабы, ошол жерде жайгашканбы? Анан ал ошол жерге айыл өкмөттүн долясы барбы, үлүшү каржылоосу 30% мамлекеттики тарабынан? Абаскан мурдан эме анан биз да шайланып депутат болуп жүрдүк го. Ошол эле иш менен, ошол эле айыл өкмөттүн эмеси менен Мыйзам өзгөрбөдүбү эжеке? Мисалы эже, эми жаңы мыйзам өзгөрт. азыр ушундай. Жакшы. Мейли эми ким аракет кылгандар шайлансын, кызматын өтөсүндөр, жакшы ийгиликтерге жетишип, мамлекетибиз силерге окшогон жаш кадрлар менен, мындай акылдуу адамдар менен өнүгө берсин дейбиз да. Кантет эле анан Рахмат Мүсөр эже, суроо көп бияктан, менин убактым бүтүп атат. Орто билим менен эле талапкерликке кое алабы? Негизи билим талап кылына, орто билим менен коюлат, билим эч кандай талап кылынбайт. Миргүл эжеке, мен жана эле башында айтып кеттим эле, дагы кайталап коеюн. Пропискасы айылда, бирок жашаганы шаарда, айылга депутат боло алат. Шайлоочусу шайлап берсе боло алат, анда эч ким койгон жок. Кеңеште 11 депутатка деле 4 штат берилеби дейт. Мыйзам боюнча азыр ошондой, бирок ал ушул 11 депутат болгондорду АТРде калбай калды деп айтып атышканда, бирок определенный жерлерде калыптыр. Аларга дело производитель бербейт болушу мүмкүн, бирок аны ар бир ошол эменин өзүнөн караш керек. В целом жанагы айылдык кеңештин төрагаларына айлык чегергенде деле мына ушундай болуп каралган да. Эгерде калктын саны 20 миңден аша турган болсо, анда төрагага айлык каралат. 20 миңге чейин ашпай турган болсо каралбайт. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн ал жерде 4 штат берилбей калышы да мүмкүн. Ал ошол иштеген иштерине гана айыл өкмөттүн башчысынын айлыгы бөлүштүрүлүп, бир күндө иштеген айлык акысына 3 күнгө көбөйтүп төлөп берип жүргөн. Мына ошондой формула жашайт. Ошон үчүн мен азыр ал жер кандай экенин биле албайм. Бирок 20 миңден ашпаса калктын саны, анда төлөнбөйт. Талапкер деген корочка качан берилет? Талапкер деген корочка сиз документтериңизди тапшыргандан кийин, документтерди тактап, анан корочкаларды бардыгына ошол 17 октябрга чейин алыш керек аны. Анан бирок жергиликтүү кеңештин депутаттарынын үгүт иштери 20 күн гана жүргүзүлөт, э? Муну билесиздер. Раиса, хорошо, регистрацияны өттүр. Облыстын деңгээлиндеги жогорку окуу жайда мугалим болуп токтотулабы дейт. Гүлкайыр, рахмат. Убактылуу ошол шайлоо жүрүп аткан мезгилде токтотулат. Эми жетекчи эмес болутко мен Гүлкайыр сеникин боюнча айтайын, сеники убактылуу токтотулат ошол убакытка, шайлоо мезгилинде. Бирок сен ошол эки ишти алып барганга укуктуу болосуң. Шайкеш келет да ошол экөө. Саламатсыздарбы, мен муниципалдык бала бакчасы директорумун депутатка бара албайсыз. Мен уже кайталана баштады бул жактан. Бакча жайгашкан округ башка, бакчанын жамааты жана анын тургундары менин шайлоочуларым эмес, мен жашаган округ башка. Анда боло аласыз. Азыр эле айттык, э, буну.
кайсы числодон баштап документ тапшыра берсе болот. Азыр 17 октябрга чейин болот. Азыр каалаган күнү эле барып аймактык шайлоо комиссиясына керектүү документтердин списогун алып, ал жерде илинип турат, азыр баардыгы чыкты. Эгерде ал жакта жок экен дей турган болсоңуздар, эми баарыбыз мына цифровизацияга өтүп калдык. Борбордук шайлоо комиссиясынын сайтына киргиле, жергиликтүү кеңештин депутаттарына кандай документтерди тапшырыш боюнча толук кандуу коюлат деп айтты, азырынча коюла элек экен да. Кечээ күнү эле биз аймактык шайлоо комиссиясы менен борбордук шайлоо комиссиясы менен жолуктук, ошол жактан карап барсаңыздар болот. Мен өткөн шайлоодо каттоом территорияга туура эмес келип калган, бирок мен ошол айылга каттоого тургам. Азыркы учурда ошол жакта эле каттоодомун. Ошондо мен фактически башка үйдө прописка боюнча башка үйдөмүн, шайлоого талапкер боло аламбы? Кайсыл жерде прописка болсо ошол жерге гана талапкер боло аласыз, башка жакка талапкер боло албайсыз. Каякта жылып жашап аткан болсоңуз, ал өзүңүздүн ишиңиз. Сиз шайлоочунун башка жакта жашаганына карабастан шайлоочунун мындай наказдарын аткара берсеңиз болот, только ошо прописка менен гана талапкер болосуз. Биз айыл кеңеш депутаттары элек, азыр шаарга кошулуп калдык, кайра намзабызды койсок шаардан коюшубуз керекпи? Дейт Алиева Махфуза. Ооба, эгерде сиздер АТРден кийин ошол шайлоого кошулуп уже шаардын округуна келген болсоңуз, анда только саясий партия менен барасыз. Биринчи саясий партияга мүчө болушуңуз керек. Саясий партияларды изилдеңиз, алар аялдарды издеп жүрөт, ошолор менен биригип сүйлөшүшүңүз керек. Асканже жана сиздин жолуңузду жакшы укпай калдыгыңыз оно келип калды, орто мектепти бүткөнгө бөлүп табышым керекпи же бүттү деген справка жарайбы? Эгерде сизде андан кийин мектепти бүткөндөн кийин жогорку билим боюнча же техникумду бүткөн дипломуңуз болсо ошол менен эле кете берет. А эгерде алар жок боло турган болсо, анда сөзсүз түрдө күбөлүктүн копиясын тапшырыш керек. Азыр күбөлүктүн тапшырышка сиз жооп оңой эжеке кыжалат болбоңуз, берди сиз деген аны архивден эле бир күндө эле таап аласыз. И анын копиясын эле алышат да, копиясын алып эле аны нотариальный заверить эттирип коебуз. Так что ал мындай чоң убакыт талап кылбайт да, каерде жоголгон болсо же эмне болсо архивден алсаңыз болот ошол күбөлүктү. Эми сиз окуган мектепте ошол каяка тапшырышкан архивде ал азыр баардык жактан эле чыгат да. Күбөлүктө муниципалдык деп жазылган, бирок менчик ээси катары айыл өкмөтү көрсөтүлбөгөн, директорлор кое алабы? Дейт. Күбөлүк муниципалдык болсо бүттү анда, ал директорлор кандай болгону жөнүндө сөз кетпейт. Муниципалдык бүттү, ал кое албайт деген түшүнүк. Алыскан бала бакча директору кое алабы? Кое алат эжекелер, баардык адамдар кое алат. Ишиңизди кээ биркилер убактылуу токтотот, кээ биркилердики толук токтойт. Өзүңөр көрүп атасыңар мыйзамда кимдер экен. Анан бирок кийин тандоо болуп калат. Эгерде жанагы 30% үлүшүңөр гана тиешелүү болсо, ошону гана тактап коесуңар да. Ошон үчүн иштеп аткан ишиңердин менчиктерин эми эртеңден баштап караш керек болуп калат да. Мектепте тех кызматкерлер боло алабы? Боло алат, боло алат. ФАПтан 0,5 ставка, ФАП башчы болсом талапкер боло аламы? Боло аласыз. 0,5 ставка, ФАП башчы. Ошондой дагы барбы? ФАПта 0,5 ставкада иштегендер барбы? Башчы болуп иш алат. Эми угуп атабыз ушундайды. Мен андайды билбейт экен. Бар. ФАПтын менчигин тактайсыз эжеке. Бул ким жазган болсо, Дилара эжеке, ФАПтын менчигин тактайсыз. Ким? Айылдык кеңешке талапкер өзүнө сөзсүз өкүл дайындаш керекпи? Бул эми кийинки тема болчу. Ооба, өзүнүн ишенимдүү адамы, өкүлү жана агитатору болот. Анын баардыгын сизге аймактык шайлоо комиссиясы берет. Качан катталыш керек, кантип алар үчүн жанагы ошол эмени алыш керек, корочканы, ошонун баарын түшүндүрөт. Сөзсүз түрдө болбосо өзүңүз деле койсоңуз болот, бирок эми шайлоого бараткандан кийин талапкер өзүң менен өзү барбайт да. Талапкердин ишенимдүү адамы болуш керек, өкүлү болуш керек. Себеби ишенимдүү адамдын дагы, өкүлчүлүгүнүн дагы жана агитатордун дагы функциялары бөлүштүрүлгөн мыйзам боюнча. Ким эмне жумушту аткарыш керек жана кантип шайлоого катыш керек боюнча ушуну дагы аябай жакшы карап алсаңыздар, просто биздин темага кирбеген үчүн мен ага көп токтолбойюн деп атам да. Ошондо мамлекеттик мектептин мугалими боло албайбы? Мисалы мен мугалиммин. Эжеке, азыркы эле мыйзамдын ошол экинчи нормасында кайра эле окутуп эле кайра айтайын. Эгерде сиз иштеп аткан мектептин каржылоосунда ошол 30% үлүшү бар боло турган болсо деп атат да, салымы бар болгон болсо, ошол округда болуп кала турган болсоңуз анда болбойт деп атат, башка жактан эмес. Ошон үчүн менчигин караңызчы, хорошо. Мамлекеттик мектеп дегендерди силер ошол уставыңарды карасаңыздар эле ошодон чыгат. Эгерде ал жерде мугалим болуп иштейсизби, директор болуп иштейсизби, эртеге эле сурай койсоңуз ал чыгат. Азыр убакыт толтура бар бизде, аны мыйзамга өзүңүз мындай туурулап карашыңыз керек да.
Мен эми кирдим, кандай катталам дейт. Каяка катталасыз айсалкы мэжикке? А, бул жака болду, все катталдыңыз. Кайсы саясий партияларда шанс бар? Бүгүнкү күндө Раиса ал боюнча изилдөөлөр жүргүзүлгөн жок, себеби бул аябай АТРден кийин аябай батыш шайлоо коюлуп калды да. Негизинен өзү бизде ушул саясий партиялардын рейтинги кандай болуп аткандыгы жана кандай жүрүп аткандыгы боюнча мындай жасалчу да мурунчу, эми бул чисто жанагы политологдор, социологдор тарабынан. Ал эми бүгүнкү күндө андай бул партия өтөт, мунун шансы бар дей албайбыз. Мына кечээ эле биздин жанагы бир партия шайлоого эч кандай катышпайт деген маалыматтарды алдык социалдык тармактардан. Бирок жергиликтүү деңгээлде кайсы бир авторитеттүү, эгерде мындай лидерлер бар боло турган болсо, алар мындай утуп кете берет э, өзүбүз көрүп эле жүрөбүз көптөн бери да. Мүмкүн ошондой лидерлер чыгып калышы мүмкүн. Ошон үчүн саясий партия боюнча бүгүнкү күндө прогноз айтыш аябай эле мындай туура эмес болуп калат го мен тарабынан. Рахмат, табаткан ишиңе ийгилик. 30% үлүш дегенде кандай дейт? 30% үлүш деген сиз иштеп аткан ишкананы эгерде каржылоосу тарабынан, жергиликтүү бюджеттен жана республикалык бюджеттен каржылоо бар болгон болсо, анда ошол жетекчилер бүгүнкү күндө ишин токтотот жана ошондой эле алар ошол аймактык административдик территорияга отчет бере турган уюм катары да, ишкана катары кире турган болсо анда боло албайт деп атат да. Ошон үчүн биз көбүрөөк муниципалдык ишканалар жөнүндө сөз кылып атабыз. Бүгүнкү күндө АТРден кийин бизде муниципалдык ишканалар азырынча саналуу эле ишканалар калды да. Негизинен жанагы таза суу, суугат суу, жайыт, тазалыктын баардыгын бириктирип бир ишкана кылсак, андан башка дагы муниципалдык ишканалар толтура кээ жерлерде. Алардын жетекчилери боло албайт деп атат да. Ошон үчүн ошол пайызды өзүңөр билишиңиздер керек. Саламатсызбы? Бир эле айыл өкмөт башка участкага кое алабы? Ооба, аябай жакшы суроо экен. Эгерде сиздин бир айыл өкмөттүн ичинде 13 айыл боло турган болсо, сиз бир айылда жашап аткан болсоңуз, тиги 8-нчи айылга барып да кое бересиз. Ошол аймактык территория бир болуп эсептелет. Ошон үчүн эгерде ошол жерде конкуренция көп болуп, талапкерлер күчтүү болуп кала турган болсо, сиз башка округду, ошол эле айыл аймактан башка участканы тандай берсеңиз болот. Ошол бир эме да округ койгонго укукка ээсиз Пропискасы алдында коюуга. болбойт же, пропискасы болбосо алсаң. Ошол жоош айыл өкмөтү боюнча боло берет да, ошол жерге кое бересиз. Сиз ошол жоош айыл өкмөтүнө, ошол айылда, бул бир айылдык аймак болуп атпайбы? Ушул айырмачылык бар да. А, Мисалы, сиз жакшы. деле Городдон азыр Городдо саясий партия үчүн бир округда, правильно? Сиз каалаган жерден чыгып кете берсеңиз болот да партия менен. Өзүңүз жашап аткан жерге эмес. Аласкан же Аласкан же, менен. кечиресиз, менин суроом да ушуга байланыштуу экен да анда. Биз айыл өкмөттүн Ноокенден да, меники Чимира. Биринчи жолу баратам дедим го. Ооба. Анда мен өзүм немеден койсом боло беребиби? Эме райондук деңгээлдеги Шамал Сайдан болом да, өзү пропискам ошол жерде болчу. Бирок ал Ноокенге карап калды да. Районго караса да, айыл өкмөткө караган жерден койсо болот деп атасыз, башка айылдан. Только Шамал Анда Сайдан мен кое аласың, Миргүл. Только Шамал Сайдан кое аласың, түшүндүңбү? Ал каяка ошо кошулду, эми кандай болду, мен азыр билбейм. түшүндүм. Ооба ооба, мен эми түшүндүм. Эй, рахмат. Экинчи Эми созукка да коеюн мен деген де ойдомун суроо дейт. Оюңуз алышкан эжеке. же. Алышкан же. Да. Мен Миргүл Кубатовна, немеде менде суроодо мына кечээ АТР болгондо уже мандаттык баягы аймактык эмени бекиттик го акыркы сессиябыздачы. Кээ бир айылдарыбыз кеңейип мандаттык көрсөткүчүбүз дагы көбөйдү да. Мисалы үч мандаттуу жерлерге төрттөн болгон жерлерге эки аял эки эркек деп бекитилди да. Ошондо булар квотанын негизинде өтө беришет да, шайлана беришет аялдар. Ошол жанагы шайлоодогу ушул гендердик квотанын калып калышы бул аялдар үчүн чоң мүмкүнчүлүк экенин баарыбыз билебиз. Анан предварительно кандай болуп чечилет, мандаттар кандай бөлүштүрүлөт дегенге келгенде ушул ойнойт да. Ким ошол мезгилде ушул гендердик квота биз үчүн иштейт мындай караганда э. Ошондо атайын ошону берип атат сетканы э, борбордук шайлоо комиссиясы. Себеби көбү түшүнбөстөн ошондо 20 адам кое турган болсо 4 мандаттыкка, мисалы эки аял эки эркек гана өтөт да. Биринчи аялдардын мандаты бөлөкчө саналат э, добушуна карабастан, билесиңер да. Ошон үчүн аябай чоң спорный маселелер көбөйдү да ушунун тегерегинде. Анан эми бул жерге
Сен ошондой эмне деп атасың? Эки экиден деп азыр алдын ала мындай айта алабыз. Канча мандат болсо канчасына башка жынысынын өкүлү келерин айта алабыз да. Ал жерде эки эки болбостон жалаң аялдар өтүп кетиши деле мүмкүн. Мисалы жалаң бийик добуш ала турган болсо. Же бирок жалаң эркектер өтпөйт. Түшүндүңөр э? Түшүндүк. Демек Мектеп аялдар мамиле. көп. Демек аялдар көп добушка ээ болсо эркектер калып кете берет экен да, ошондойбу? Мындай жалпак тил менен айтканда. Эми аялдар биздин округдарда биздин ошо жоош айыл өкмөтүнүн аябай бийик эме менен добуш менен келген депутаттар бар да. Бизде аялдарчы, ал эркектер менен квотасы жок эле өткөндөр бар да. Атта квота менен эми квота аз добуш алгандарга жардам да негизинен. Мектеп мамлекеттик катардагы мугалим талапкерлигин коет ооба кое берет ал мугалимдерге уруксат. Эми бул жактан мен бул жака кайтайын эжекелер. Себеби суроо аябай көп болду, бирок бул жак кайталана баштады э. Биз азыр сиздер менен мына ушул талапкерликтерден кийин мынандай бир тоскоолдуктарыбызга аябай аз убакыт калып калды. Мен ошол жака өтөйүн. Негизинен ушул шайлоо процесси боюнча дагы карай турган болсок, кийин дагы аягында дагы суроого кайтып келебиз э, кичине убакыт болгондо. Ошол талапкерлерди тандоо процессинин негизги этаптары жөнүндө сүйлөшүп коелучу э. Биринчи талапкерди сунуштоо, талапкер өзүн өзү сунуштайт. Бул жергиликтүү кеңештин депутаттары айылдык кеңештер үчүн аябай мындай ыңгайлуу норма. Жана ошондой эле саясий партиялар сунушташат э. Саясий партиялардын өздөрүнүн тизмеси менен келишет да. Саясий партия ошо тизме түзүп аткан мезгилде дагы бир жыныстын өкүлүн 70% ашырбаш керек. Ошон үчүн ар үчүнчү башка жыныстын өкүлү болот да. Башка жыныстын өкүлү деген бул аял эмес, ал жерде эркектер деле болуп калышы мүмкүн. Эки аял бир эркек же эки эркек бир аял болуп түзсө деле болот да. Буга чейин андай тажрыйба өтө бизде аз болуп келген да. Экинчиден, талапкерлер ошол аймактык шайлоо комиссиясына барып катталат. Жанагы нормаларды сактап, Кыргыз Республикасынын жараны болуш керек, 21 жаштан жогору, анан орто билимдеги диплому менен, анан болбосо андан жогору жагы менен катыша берет. Шайлоо алдындагы кампанияларга жүргүзүлөт. Үчүнчү, бул жерде негизинен талапкердин өзүнүн программасын иштеп чыгат. Шайлоочунун астында анан ошол программасы менен үгүт иштерин жүргүзөт. Ошол үгүт иштерин жүргүзүп аткан мезгилде жана сиздер айткандай ишенимдүү адам, эгерде сиз жок болуп калсаңыз, сиздин ордуңузга телевиденияга чыгышы мүмкүн, дебаттарга катышышы мүмкүн, желилердин астына чыгып сүйлөшү мүмкүн, анан сиздин өкүлчүлүк, ал болсо ошол аймактык шайлоо комиссиясы менен сиздин ортоңуздагы кагаз иштерин жүргүзүшү мүмкүн. Эгерде сиз избирательный фонд ачап турган болсоңуз, анда ал жака барып аны каттаттырып ошол акчалардын бардыгын да жүргүзөт жана ошондой эле агитаторлор дагы болот э. Мына ошолордун бардыгын өзүбүз ушул экинчи үчүнчү шагыбызда жасайбыз. Ал эми төртүнчү кадамга келгенде, бул добуш берүү ошол күнү кандайча өтөт, өзүбүз деле катышабыз жана биздин ал жерде дагы ушул шайлоо процессинде мындай түшүнүктөр бар э. Байкоочулар бар, коомдук байкоочулар бар, андан сырткары эл аралык байкоочулар да катышып калышы мүмкүн. Мына ошолордун бардыгы ушул этаптарда каралат. Эми бул ошол этаптарды эле жасап койдум. Бул жерде депутаттыкка талапкер болуу, бул слайдды сиздер аласыздар, сиздерге муну беребиз. Керектүү документтерди жыйноо, андан кийин аймактык шайлоо комиссиясына барып катталуу, ишенимдүү адамды, өкүлдү агитаторлорду каттоо, алар үчүн дагы сөзсүз түрдө катталыш керек. Бирок бул жерде бир дагы норма жок. Сизде мисалы 5 же 10 эле агитатор болуш керек деп, мүмкүн андан да көп болуп калышы мүмкүн. Анан платформа менен үгүт иштерди жүргүзүү. Эми кийинки суроого өтөлү. Саясатта аялдар үчүн кандай тоскоолдуктар бар деп. Мен кичине жаап туруп бир сыйра мындай талкуу жүргүзөйүнчү. Силерге тоскоолдук болду беле ушуга чейин шайлоого барып атканыңыздарда? Миргүл, мен сенин сурооңо кайтпай эле коеюнчу. Кимдер депутат бола албайт дегенге мен жана айттым эле, азыр ага өтсөм дагы аябай көп болуп кетет. Макул бул? Мен ошол бул слайдды аласыңар, ошондо окуп аласың э. Урматтуу Тоскоолдуктар айымдар, боюнча тоскоолдук сөйлөшөлү. болду беле силерге? Болгон, Болгон. болгон. Эмне деген Болду тоскоолдуктар жана болду? болуп жатат Абаскан эже. Болду жана Кандайча болуп болуп жатат. атат? Эми мына эркектерге ушу квота боюнча түшүнүк мындай жеткиликтүү болбой атат да дагы делечи. Мына кечеги мандаттарды бөлүштүргөнүбүздө дагы маалыматты бергенде эмнеге аялдар дагы деген суроолор болду. Себеби төрт мандаттуу жерге эки экиден болуп калдык. Эмне үчүн экиден бирөө эле болбойбу? Ошондой. Биринчи тоскоолдук ошол. Анан мына депутат болуп жүргөнүбүздө деле көп маселелерге мындай тоскоолдук жаратышат да. Себеби аялдардын маселесин көтөрүп чыгабыз да бизчи баягы эле. Аялдарды колдоо, зордук зомбулукту алдын алуу деп. Себеби азыркы көйгөйлөрдү көтөрүп чыксак эле ошол маселебизди колдошпой бизди кыйнашат да аялдардычы.
Өзүбүз мына депутат болгондон бери негедир зордук зомбулук эле көп болгондой сезиле берди да бизгечи. Ама ошо республикалык деңгээлде ошол маселени чечүүдө кыйналдык. Анан иш чараларды уюштуруу да колдошпойт. Иш чараларды уюштурууда да Бүткүл колдоо. азыр как депутат катары эмес, как талапкер катары. Талапкер болгон мезгилде кандай тоскоолдуктар болот, э? Суроо ушундай коюлуп атат. Депутат болгондон кийин эми ал уже ал жактан бөлөк чөйрөк иш алып барылат, э? Талапкер болгондо, мисалы баягы биринчи эле түшүнүк бул аял киши, анан экинчиси бул келин деген түшүнүк бар экен биздечи. Анан эми основной баарыбыз эле келинбиз го, бир жактан экинчи жака турмушка чыккан, ошол тоскоолдуктар болуп атат. Анан эми кандай десем, ушу аял кишиге баары бир эми ишенбөөчүлүк эмелерин агитациялык иштерди жүргүзүшөт да, алар жасай албайт, аткара албайт, ошого окшогон тоскоолдуктар болот агитация Хорошо. мезгилинде. Рахмат Миргүл, аябай жакшы экен. Азыр бул жакта жазгандарды экөөнү окуюн дагы тияккы өтө элем да. Менде болгон өкмөттүн бир кызматкер аял койгондо ошого мага анти агитация жасап шайлоо күнү өкмөттүн көпчүлүк кызматкерлери агитация кылып турушкан дейт э. Бул эң чоң мыйзам бузуу экен. Хорошо. Бул деген ошол ал эми айыл өкмөттө иштеген аял кызматкер өзү талапкер болгонго болбойт, бирок эми көрдүңөр ушундай көп бузуулар болуптур да. Аялдарга 30% квота берилген менен муниципалдык мекемелердин кызматкерлери, жетекчилери муниципалдык менчиктин 30% мамлекетке карагандар депутатка талапкерге кое албайт экен да. Ошондой аял депутаттардын саны кескин кыскарышы мүмкүнбү дейт. Ооба, Арук Кежеке, бул эми мурунку суроо болчу, хорошо айтып кое берейин. Ооба, ансыз деле могу АТРден кийин биз жана башында айтканбыз э, АТРге чейин бизде Кыргызстанда 9000 жергиликтүү кеңештин депутаттык мандаты бар болчу. Анан ошол 30% 3000ге жакын аял депутаттар болчу. Азыркы кыскаргандан кийин 6000 болот дагы, ошон үчүн 2000ге түшүп калышы мүмкүн да. Мүмкүн 30% квотаны пайдаланганда дагы. Демек биз миң саясаттагы активдүү аялдардын санын жоготуп атабыз да. Эми ушундай болуп калат. Эми ошон үчүн азыр бул шайлоо да ушундай болуп өтөт экен да. Ар шайлоо бири биринен мындай айырмаланат экен. Курманжан кайын журт күйөөбүз тоскоолдук кылат. Ооба, Рамихан эже, Рахим Аккан эже жергиликтүү кеңештин депутаттыгына талапкер болду, эч кандай тоскоолдук жок дейт. Аябай жакшы экен. Кутман кеч, ооба, аябай көп болот. Аял кайерде, элди башкаруучу эле, аялдар эмнени чечмек эле деп турушат дейт. Аябай жакшы. Венера, сен айт, андан кийин мен бияка өтөйүн слайдка. Биздин убактыбыз бүтүп калды. Батырак. Азыр бул жерде мисалы жаңы талапкерлер болот, аларда сөзсүз тоскоолдуктар болот деп эсептейм. Себеби дегенде биз деле биринчи талапкер болгондо сөзсүз аял киши же болбосо биздеги баякы мусулмандык же ошо жашаган жердеги трайбализм, сөзсүз менталитет, стереотиптер сөзсүз өзүнүн таасирин көрсөтөт да. Бирок азыркы күндө мына көпчүлүгүбүз ушул группада дагы бири бирибизди таанагандар барбыз. Экинчи, үчүнчү чакырылышта азыр эгерде мынабул ушул шайлоодо бара турган болсо 4-чү чакырылыштан бери келе жаткан айым депутат болуп келе жаткан айымдар бар. Буларда уже эл өзү көтөрүп чыгат да. Сөзсүз сен ошол территориядан уже биз мисалы жасап койгон эмгегине жараша адамдар, шайлоочулар өздөрү аялдарды колдоп чыгат да. Ошондой болот да. Биринчи Рахмат. талапкерлерде сөзсүз тоскоолдук болот да. Ошого катты Рахмат Венера. кушсаңыздар, жеңип чыксаңыздар эле ийгилик сиздердики. Хорошо. Азыр анда биз сиздер менен ошондой бир нече тоскоолдуктарды эми бул жака мен жазган жокмун. Негизинен Кыргызстанда тынымы жок ушул аялдардын саясатка катышуусу боюнча. Негизинен саясатка келип атканда кандай тоскоолдуктар бар экенин изилдөөлөр көрсөтүп турат да. Бул жактан карай турган болсоңуздар, азыр көбүңүздөр айтып койдуңуздар, ошол сиздер айткандай жанагы азыркы баягы кайын журт жолдош тарабы күйөөлөр тарабынан же ошондой эле коомчулук тарабынан колдобостон ошол келин деп же дагы эмне ал аялдын колунан эмне келет эле андан көлөктүү ошол жердеги мырза талапкерлерге добуштарын беришет да. Ушулардын баардыгы гендердик стереотиптер деп айтылат. Анан жергиликтүү кеңештин депутаттары эми бул жерге жанагы шаарлардагы киргендигине байланыштуу ошол изилдөөлөрдү эми айылдыкы шаардыкы деп бөлбөй эле баарын бир кошуп койдук. Ошол тоскоолдуктар бул каржылоонун жетишсиздиги сөзсүз түрдө канчалык бир деңгээлде каржылоо керек болот. Бирок ошентсе дагы бизде азыр жанагы залог э залог бар болчу. Мурун мин сом төлөчүк билесиңер да, азыр залогду алып салды. Ал ошол мин сом менен эле ал маселе чечилип калбайт да негизинен э. Мин сомду төлөсөк деле төлөбөсөк деле ал анчейин деле биздин 4 жылдык баягы депутат мандатты алып атканда мындай ролду ойнобойт. Азыр эми 5 жылга шайланабыз э, шайлана турган болсок.
Ошон үчүн бирок баары бир маалымат компания баягы агитация кампаниясын жүргүзүүдө, баннерлерде да кандайдыр бир башка үгүт иш мындай маалымат баракчаларын чыгарып аткан мезгилде ушу каржылоо маселеси жетиштик дегендерди дагы көрүп жүрөбүз. Себеби көбүнчө жанагы ошол буга чейин эмеге шайлоого катышпаган тажрыйба аз болгондугуна байланыштуу ошол шайлоо фондун көбү түзбөйт экен да, ошол себептен дагы. Себеби ал жерде баягы эле биз айткан ыйгарым укуктуу өкүлү же ошондой эле ишенимдүү адамы мисалы шайланбай, алар ошондой албай калат дагы аймактык шайлоо комиссиясынан ошол иштер жүргүзүлбөй калганын көрүп келебиз. Ушул дагы чоң тоскоолдук. Саясий партиялар тарабынан колдоо жок, алар сөзсүз түрдө жанагы 70% ашпаш керек десе аябай көп бөлүгүн ошол мырзалардан түзүлөт да. Аялдар сөзсүз түрдө жанагы башка жыныстын өкүлү дегенде гана аялдар кирип калып атат. Коомдук басым ошол үй бүлөдө эле отурса болмок, үй бүлөдөгү ишин бүтүрбөстөн эле эмне болду деп адамдардын өзүнүн жеке жашоосуна дагы мындай көп мындай сын пикирлер айтылат да. Ал жакка барып ошол депутатмын деп жүргөнү өтө, биякта ишин бүтүрбөйбү, анан тиги өзүнүн абалы мындай болуп атса анан депутат болуп эмне кылат эле деп мисалы эркектерге карата мындай сын пикирлер айтылбайт. Ошол коомдук басым аялдардын саясатка катышуусуна аябай чоң мындай погода түзөт да ошол биз жашап аткан территорияда. Анан аялдар үй бүлөлүк милдети менен карьераны айкалыштырып кетиши аябай кыйын. Себеп дегенде эгерде жаш баласы бар болгон болсо, үйүндө улгайган адамдар бар боло турган болсо же дагы башка бир себептер боло турган болсо, анда аялдын көп убактысы ошол үйгө байланыштуу болот дагы, карьера өкөнү алмаштыра албайт. Ошон үчүн жаш кыздар өтө аз санда, э көрүп атасыңар, көбү эле мындай отурукташып ошол жерге келип кичине авторитет болуп ишти иштеп анан бир 45-40 жаштын тегерегине барганда гана ошол жерде мындай айкалыштырып кете алат да, ага чейин мүмкүн эмес болуп калат экен да. Бул дагы өзүнчө бир тоскоолдук. Анан аялдар саясатка баратканда ушундай зомбулук коркутуулар бар. Бул деген баягы эшигинин астына келип коркутуп кетпейт, бирок ошондой саясий чөйрөдө аялдарга карап айтылган сөздөр же ошондой эле ошол саясий чөйрөдө аялдарды мисалы бир эле физикалык жактан эмес, ошол психологиялык жактан, моралдык жактан, экономикалык жактан мындай билинип билинбей көрсөтүлүп калган зомбулуктар бүгүнкү күндө Кыргызстандагы саясатка катышам деген аялдардын арасында мындай айкалышып келет. Эми биз ушуларды тоскоолдуктарды жоюшубуз керек. Муну жоюп аткан мезгилде урматтуу бүгүнкү биздин окуунун катышуучулары, сиздер биринчи окууда жергиликтүү кеңештин депутаттары баратканда платформаны жасап аткан мезгилде сөзсүз түрдө жергиликтүү маанидеги маселелерди айкалыштырыш керек. Жергиликтүү маанидеги маселелер жөнүндө айта турган болсо шайлоочу ага добушту берет ошонун чечүү жолдорун деп. А бирок шайлоочунун астына баратканда ушул тоскоолдуктар сөзсүз кездешип турат да. Аны кандайча кылыш керек деген бул жерде бир нече сиздер үчүн жооптор жазылды. Ошол гендердик стереотиптерди жоюш үчүн сөзсүз түрдө аял деле эркектер сыяктуу ошондой саясий чечимдерди кабыл алууга катыша алат. Алар дагы ушул коомдо эгерде аял киши барбай кала турган болсо ал жерде бир жыныстын өкүлү чечим кабыл ала турган болсо экинчи жыныстын эч кандай кызыкчылыктары, укуктары да кандайдыр бир шарттары каралбай калат. Бул жерде азыр Гүлкайыр барсың э бул жакта? Мисалы мен кечээ жакында эле бир эмеден уктум. Бул жакта роддомдор мен аялдардын баардыгы ушул төрөт боюнча роддомго барышат. Ошол роддомго барган мезгилде аябай көп мындай туура эмес мындай курулган зданияларды кездешет экен да. Себеби архитекторлор дагы строительдер дагы эркектер болот экен дагы. Ошол эки этаж үч этаж курулган роддомдо же бир этаж болсо деле коридордун өзүнө бир эле жанагы санузел курулат экен да. Ал эми аялдар ал жерге барганда ушуга аябай көп муктаж болот, себеби аялдын көз карашы кирбей калат да. Ошон үчүн бул гендердик стереотиптер менен күрөшүш керек жана аларды маалымат ошол аялдар дагы саясатка келип катышса, депутат боло турган болсо алардын жасаган иштери аябай мындай пайдалуу экендигин жана ошол жынысы боюнча адамдарга өзгөчөлөнгөн мамилелерди жасап чечимдерди кабыл алып бере тургандыгын маалыматтарды таркатуу зарыл. Болбосо ушул гендердик стереотиптер кайра калыптанып күчөп кете берет экен да. Эми азыр биз кечээ күнкү окуудан дагы ушуну укканбыз. Негизинен эле аялдар саясатка баратканда ушу каржы маселеси ойлондуруп калат. Себеби жергиликтүү кеңештин депутаттары депутат деген статус алгандан кийин эч ким айлык албай иштейт, бирок бул каражатты талап кылат да. Барыш керек сессияга, дагы башка бир жумуштар жасаш керек, ары бери чуркаш керек, документтер жасаш керек болот, тынымы жок мындай активдүүлүктү көрсөтүш керек болот. Мунун баардыгы жөн эле боло бербейт да. Ошол себептен бул каржылоону жакшыртыш үчүн аялдардын өздөрүнүн фонддорун түзүүнү сунушта бүгүнкү күндө ошол эл аралык практикада да ошону сунуштайт да. Аялдар үчүн фонддорду түзүү
жана кайсы мезгилде каржылоо маселеси керек болгон мезгилде ошого жардам көрсөтүү да. Мына ушундай башка мамлекеттерде ушул саясий партиялардага барганда аялдар үчүн атайын өздөрүнүн программаларын иштеп чыгат. Саясий партиялар аялдардын тармактары өзүнчө иштейт. Мына Кыргызстанда деле бар, бирок каржылоосу жакшы болбосо дагы ал дагы мына аялдар үчүн өзүнчө бир партиялардын ошондой канаттары пайда болгонун көрүп жүрөбүз э. Партиялардагы аялдар келгенде кандайча пайда табат? Эгерде аялдар тизмесине кирбей кала турган болсо борбордук шайлоо комиссиясы өткөрбөйт. Бул структуралык жактан ушундай түзүлгөн да. Бирок ал эми өздөрү партиялар ошол колдоо көрсөтүүнү дагы өзүнө кабыл алуусу зарыл да. Эми жана коом өзгөрүп атат. Биз азыр бүгүнкү күндө 21-нчы кылымда жүрүп атабыз э. Коомдук басымды азайтыш керек. Баягындай эле 20-нчы кылымда деле ушундай лидерлер башкарып келген, мына ошондой эле башкарып боло берет, аялдын ордуда дагы деле үйдө же бала бакчасын баланы багыш керек дегендер ойлор калыптанып калган, ошолорду өзгөртүш, ошол өзгөртүүнүн үстүндө иштеш керек да. Аны жасабай турган болсок, мына сиз барган күнү эле шайлоочу менен жолукканыңызда шайлоочуда толгон токой сизге болгон суроолор болот. Жана ошондой эле ошол наказдарды дагы ошол боюнча айта баштайт да. Анан эми үй бүлөлүк карьера, үй бүлөлүк милдеттер менен карьераларды кантип айкалыштырса болот дегенде, аял үчүн эгерде коопсуздук маселеси чечилген болсо, жумуш орду чечилген болсо, бала бакча чечилген болсо, жана ошондой эле эми аябай түбүнө чейин жеткирип карай турган болсок, тротуарлар маселеси, балдарды ошо жеткирип апарып барып келе турган мисалы жол транспорт маселеси чечилген болсо, анда аял аны айкалыштыра алат да. Ошон үчүн ушул ошол маселелердин бардыгын аял киши саясатка келмей сайын ал маселелер чечилбейт да. Ушуну эске алышыбыз керек. Эми зордук зомбулукту азыр бияктан Мүргүл аябай жакшы айтып кетти. Чындап эле мен дагы кээ бирде ойлоп калдым, ушул биз депутат болгондон кийин ушул зордук зомбулук маселесин аялдар гана көтөрүп чыгат, эркектер эч убакытта көтөрбөйт. Наоборот, каршы ойлорун билдирет да. Көрсө ушул зордук зомбулуктун аябай көп мындай пайызы боюнча карай турган болсок, зордук зомбулукка аялдар, кыздар жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар кабыл болушат экен да. Ал эми мындай басып иштеп жүргөн эркек мырзаларга кабыл болбойт дагы, алар үчүн бул маселе приоритет эмес. Ошон үчүн бул сиздер үчүн мындай баягы кулаңарга күмүш сырга дегендей ушундай тоскоолдуктар кездешет. Ошон үчүн биз бул тоскоолдуктарды чечиш үчүн сөзсүз түрдө өзүбүздүн платформабызда жана иш планыбызды түзөбүз да. Платформа деген бөлөк, бул шайлоочуга барып биз эмнени убада бергенибизди айтабыз. Ал эми иш планыбызды түзүп атканда кайсыл күнү кандайча иштешибиз керек, аялдар кеңеши менен иштейбизби, активдүү аялдар менен иштейбизби, буга чейин аябай тажрыйбалуу болгон депутат айымдар менен кошо барабызбы, мына ушулардын баарын сүйлөшүш керек да. Анан биз кечээ күнү эле айтып атканбыз, эми мен башка райондорду айта албайм. Биз азыр Кара Суу району боюнча эми мен ошол жерден мен дагы кандидат болуп талапкер болуп бараткандыгыма байланыштуу биз өзүнчө аялдарга добушуңарды бергиле, аялдарга добушуңду бер, аялдар өзгөрүүнү алып келет деген бир чоң компания жасайлы деп атабыз да. Сиздер дагы өзүңөрдүн районуңардын деңгээлиңерде ушул компанияны жасап өткөрсөңүздөр болот. Ошондо аялдарга добушту тартууга жөнөкөй ойлонуп отурган шайлоочу аялга добушун берүүгө кичине болсо дагы салымдарды кошосуздар да. Бул жакта эми тоскоолдук болгон жок, тоскоолдук болгон жок, кайра аксакалдар жаштар колдошту дейт. Эң жакшы бул деген сиздердин ушул күнгө чейинки ошол жерде өзүңөрдүн бир саясий имиджиңердин түзүлүп калганы жана жасап аткан жумушуңар менен, өзүңөрдүн жүрүм туруңар менен мындай элге башыңар, көзүңөр көрүнүп, анан алар ошого сиздерге добуш берип ошону колдоп жатышат да. Ошон үчүн талапкерликке аябай катуу даярданыш керек. Бул деген бир күндө болбойт, бул деген жылдап жылдап келет э. Ошон үчүн баарыңардын ишиңерге ийгиликтерди каалайм. Бул жакта жазгандарды көрүп атам. Азыр болсо ошол биз мынантип 20 мүнөт кечиктирип койдук. Азыр жадыра дагы аябай өзүнүн убактысын пайдаланганга, жадыра, анда сөз сенде. Аласкан же, чоң рахмат. Абдан маанилүү суроолор болду жана маанилүү талкуу болду деп эсептейм. Ошондуктан мен деле анча капаланбай элем убакытка. Наоборот, жакшы суроолорду бул жерден талкуу кылганга мүмкүнчүлүк болду. Анда эмесе мен азыр өзүмдүн презентациямды баштайын. Так. Көрүнүп жатат э, урматтуу айымдар. Мынау полный экранный режим дегенди алып все. Все да?
Так, анда эмесе мен баштай берейин. Бүгүн жана айтып жаткандай эле биз сиздер менен келечектеги депутаттыкка талапкер айымдар үчүн негизги темалардын бири бул кантип саналаш адамдардан турган команданы түзүүгө болот. Эмне үчүн депутаттыкка талапкер айымдар үчүн пикирлеш адамдардан турган команда ушунчалык маанилүү деген суроого бүгүн жооп алганга аракет кылабыз. Убактыбыздын ичинде бизде дагы интерактивдүү түрдө өткөнгө абдан аракеттенем мен дагы, сиздер тараптан дагы жардам керек. Ошондуктан активдүү жазып өзүңүздөрдүн ойлоруңуздарды мен бул жерге телефонго дагы киргизип койдум. Чатты карап турганга дагы мүмкүнчүлүгүм болот. Анда эмесе, урматтуу айымдар, сиздердин оюңуздар боюнча саналаш адамдар же болбосо пикирлеш адамдар деп айтып келе жатабыз жанатан бери. Бул кандай адамдар? Сиздердин оюңуздар менен кандай адамдарды биз саналаш адамдар, пикирлеш адамдар же болбосо биздин орус тилинде айтканда единомышленники деп кимди айтабыз биз? Чатка жазып койсоңуздар, өзүңүздөрдүн жоопторуңуздарды. Пикирлеш адамдар, саналаш адамдар деген булар кимдер? Сиздердин оюңуздар боюнча коллектив деп жазып жатат эжеке. Бир Төр максатта айымдар. Төр көздөгөндөр деп айымдар. Раиса эже Төр жазып атат. Төр айымдар. айымдар деп эжеке Лидер карап аялдар. лидер Аксакал, аялдар. аксакалдар. Өзүбүздүн Аксакалдар. досторубуз, ошо айылдагы бирге иштеген коллективдер, бардык саналаштар болуп эсептелет эжеке. Саналачтар. Рахмат. Шеринелештер деп бул жерден дагы абдан жакшы жооп келди. Демек, Сөзүбүз ар түрдүү болушубуз мүмкүн, бирок баарыбыздын максатыбыз бир болгон адамдар. баарыңыздардын максатыңыздар бир болгон э. Демек, урматтуу айымдар, саналаш адамдар же болбосо пикирлеш адамдар сиздин азыр сиздер өзүңүздөр айтып кеткендей эле максаттарыңыздарды, сиздин баалуулуктарыңыздарды бөлүшкөн жана сизди колдоого даяр адамдар экен э булар. Так. Анан биз эмне үчүн саналаш адамдар сиздерге абдан маанилүү? Өзүңүздөр билгендей эле бардыңыздар биринчи жолу эмес, бир нече жолу уже депутаттыкка талапкер айымдарсыздар. Кээ бирлер жаңы эле кирип келе жатат бул жолго э. Ошондуктан деги эле баарыбыз эле билебиз, саясат бул адамдар менен иштөө. Ошондуктан сиздин командаңыздын колдоосу бул сиздин ийгилигиңиздин эң маанилүү аспектиси болуп эсептелет экен. Так, азыр мен чатты жаап коеюн. Анткени шайлоо кампаниясын уюштурууга, шайлоочулардын колун чогултууга, шайлоочулар менен иштөөгө жана сиздин программаңызды жайылтууга сиздин командаңыз сизге жардам берет деп. Мисалдар абдан көп. Дүйнө жүзүндө дагы көптөгөн мисалдары бар экен. Мен как раз презентацияны жасап жатканда талдап чыктым, карап чыктым. Бирок мен Кыргызстан боюнча бир мисалды айтып кетсек болот экен бул жерге. 2010 жылдагы революциядан кийин биздин биринчи президент айым Роза Отунбаева өлкөнү эң татаал мезгилинде ошо командасынын колдоосу менен саясий реформаларды ийгиликтүү ишке ашырууга жана бийликти тынчтык жолу менен алмаштырууга мүмкүндүк берген. Бул мисал лидердин саясий карьерасындагы саналаш адамдар канчалык маанилүү роль ойной аларын көрсөтүп турган мисалдардын бири экен. Кийинки слайдка өтсөк. Так, кийинки слайдта биз өз максаттарыңызды ишке ашырууга жардам берүү үчүн сизге саналаш, пикирлеш адамдарды кантип тартууну карап чыгабыз. Бир нече кадамы бар экен, ошолордун баарын бирден карап чыгабыз. Мындай көңүл бөлүү менен угуңуздарды суранам, анткени иштин соңунда биз практикалык жумуш кылабыз. Кантип саналаш адамдарды бизди өзүбүздүн командабызга же болбосо өзүбүздү колдоого биз тартып алсак болот. Биринчиден, сиздин
миссияңызды колдоого даяр пикирлеш адамдарды табууга кандайдыр бир конкреттүү кадамдар бар экен, э? Эң биринчи кадам бул саналаш адамдарды тартуу үчүн өзүңүздөрдүн максаттарыңыздарды жана баалуулуктарыңызды так аныктап алышыңыздар керек. Эгер бүгүнкү күнгө чейин ошол жөнүндө ойлонбогондор болсо, же болбосо ойлонуп келаткандар болсо дагы, буга көңүл бөлүңүздөр. Бүгүнкү күндөн баштап мен эмне үчүн депутаттыкка талапкер болуп бара жатам, мен эмне көйгөйдү чечким келет, бул аркылуу мен эмне кыла алам, же болбосо мага кандай пайдасы бар деген суроолорго жооп берип, өзүңүздөрдүн максаттарыңыздарды жана баалуулуктарыңыздарды так аныктап алыңыздар. Андан кийин өзүңүздөр билгендей эле максаттар биздики кыска мөөнөттүү жана узак мөөнөттүү максаттар болот экен. Ошолорду аныктап алып, андан кийин сиздин баалуулуктарыңыз, ошо сиздин миссияңызды так чагылдырганын карап чыгасыздар. Анткени саналаш адамдарды тартуу үчүн максаттарыңыз жана баалуулуктарыңыз так болуусу маанилүү. Сиздин келечектеги шайлоочуларыңыз сизди туруктуу результатка жетет деген ишеними болушу керек. Анан бул сиздин көз караштарыңыздарды чындап бөлүшкөн жана миссияңызды колдоого даяр адамдарды тартууга шарт түзөт экен. Андан кийин экинчи кадам, сиз ушул миссияңызды жана максаттарыңыздарды аныктагандан кийин сизди колдогон адамдарды кайдан издешиңизди аныктап алышыңыз керек. Бул социалдык медиа, же болбосо жергиликтүү жааматтар же профессионалдык тармактар болобу, адамдар сиздин максаттарыңыздарга байланыштуу темаларды талкуулап жаткан аянтчаларды тандоо өтө маанилүү экен. Сиздин потенциалдуу колдоочуларыңыздардын сиздин багытыңызга кызыктар адамдар экенин эч качан унутпаңыз. Ошондуктан талкууларга, иш-чараларга катышыңыз, өзүңүздөргө көңүл буруу үчүн идеяларыңыздарды жана максаттарыңыз менен ар дайым бөлүшүп ачык болушу зарыл экен. Анан натыйжалуу баарлашуу адамдарды тартуунун ачкычы болуп саналат, э? Өзүңүздөр билет болушуңуздар керек, бардыгыңыздар эле муну менен макул болот болушуңуздар керек. Максаттарыңыздарды ачык бөлүшүп жана аларды колдоо жетүүгө кандайча жардам берерин адамдарга түшүндүрүп, ошол потенциалдуу пикирлеш адамдар менен туура баарлашуу жана алардын сиздин максатыңызды колдоого түрткү берүү өтө маанилүү экен. Ан үчүн ошол ачык баарлашуу, миссияңыз эмне үчүн маанилүү экендигин түшүндүрүп, аларга программанын, идеяларыңыздын жана пландарыңыздын ачык, айкын жана шыктандыруучу презентациясын дагы даярдап алсаңыздар болот экен. Көпчүлүктө биз жана бизнес долбоорлорду презентация учурунда питчинг деп коебуз. 1-2-3 мүнөттүк презентация, 1 мүнөттүк болсо дагы абдан сонун болот. Ошо адамдардын азыр убактысы көп, ошондуктан өзүңүздүн баягы баардык эмне кылам, эмне үчүн келе жатам деген суроого жооп берүү үчүн хотя бы 1-2 мүнөттүк презентацияңыз ар дайым даяр болушу керек экен. Андан кийин ошо ар дайым ачыктык болуш керек, э? Пландарыңыз жөнүндө ачык жана чынчыл болушу керек экен. Жана башкаларга ошо кандай чечкиндүү кадам жасап жатканыңыздарды көргөзүп, аларды шыктандыруу дагы өтө маанилүү экен. Анан кийинкиси, ишеним, бул ийгиликтүү команданын негизи болуп саналат, э? Сизди колдогусу келген адамдар менен чынчыл жана ачык болуу өтө маанилүү экен.
Эгер сиздин иш аракеттериңиз жана сөздөрүңүз ыраттуу болсо, пикирлеш адамдар сизге таяна аларын, сизге ишене аларын билишсе, жана сиздин миссияңызды, максаттарыңызды так билишсе, алар сизге көбүрөөк колдоо көргөзүп жана көбүрөөк адамдарды өзүңүздөргө тартканга мүмкүнчүлүк болот экен. Так, анан ар дайым ушу сизге жардам берип жаткан команданын ишин баса белгилеп, алардын ишин колдоп, алар менен ар дайым байланышта болуп жана берген убадаңарды атканга умтулуш керек экен. Анан командаңыздын мотивациясын жана активдүү болушун камсыз кылуу үчүн дайыма байланышты кармап туруу жана алар менен байланышта болуу бул маанилүү экен, өтө маанилүү экен. Кызматташуу ар бир адам өзүн маанилүү сезген чөйрөнү түзүүгө жардам берет экен, өзүңүздөр билесиздер. Жана ал узак мөөнөттөгү кандайдыр бир мамилелерди жакшы бекемдеп жана жакшы жалпы коюлган максаттарга биргелешип жетишкенге түрткү болот экен. Ошондуктан адамдар менен ар дайым, особенно командаңыздар менен ар дайым аларды колдоп жана ар дайым алар менен кызматташтыкта болуш керек экен. Ан үчүн долбоорлордун үстүндө команда менен чогуу иштесеңиз болот экен, жана ошондой эле жана айтып кеткендей эле команданын ар бир мүчөсүнүн жетишкендиктерин жана ийгиликтерин ар дайым баса белгилеп кетишибиз керек экен. Биз өзүбүздүн командабызга саналаш адамдарды тартуу үчүн негизги кадамдарды карап чыктык. Эми сиздерде ушул кичине болсо дагы ушул билимди жана ошол айтып кеткен стратегияларды колдонууга кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар. Бардыгы сиздин колуңуздарда. Саясатта ийгилик сиздин команда менен иштөө жөндөмүңүзгө жана адамдардын өз көз карашыңызга тартууга байланыштуу экенин эч качан унутпаңыз. Анан саясий компаниядагы тармактын ролу дейт. Бул муну кандай түшүнөсүздөр? Тармак дегенди, сеть контактов дегенди кандай түшүнөсүздөр? Чатка жазып кетсеңиздер. Чатка жазсаңыздар, урматтуу айымдар. Саясий компанияда тармактын ролу, тармак деген негизи эмне? Сеть контактов, тааныштар деген булар эмне? Интернет булагы деп жазып жатат бир айым. Группалар, ооба, группалар, туура. Дагы кимде кандай ойлор бар? Ойлонуп көрсөңүздөр. WhatsApp группалар дейт. Макул, хорошо. Дагы кандай сиздерде азыр контакттар бар да? Кандай тааныштарыңыздар бар? Кимдер бар? Мекеме, ишканалар дейт. Аялдар кеңеши, хорошо. Рахмат. Дагы кандай ойлор бар? Кандай тааныштарыңыздар бар? Ойлонгулачы азыр. Кимдер? Кандай контакттарыңыздар бар? Аялдар кеңеши, мекеме ишканалар, куда сөк, лидер айымдар, достор, аяштар. Абдан сонун. Бүгүнкү күндөн баштап, урматтуу айымдар, коллектив, коңшулар, туугандар дейт. Өзүңүздөрдүн байланыштарыңарды баалагыла. Байланыштарды баалоо бул сизди ким колдой аларын, ким сиздин компанияңызда тилектеш болушу мүмкүн жана дагы ким сизге керек экендигин түшүнүү үчүн адамдарды жана уюмдарды талдоо процесси экен. Бул процесс сиздин ийгилигиңиздин ачкычы болушу мүмкүн экен. Кошуналар, жоролор, айылдаштар, туугандар дейт. Эң жакшы, эң сонун, чоң рахмат. Ошондуктан бүгүнкү күндөн баштап ойлонушуңуздар керек экен. Сизди ким колдой алат? Кандай менде азыркы учурда контакттар бар? Анан
кандай контакттарды мен колдоого өзүмө тартып келишим керек деген суроого бүгүнкү күндөн баштап ойлоношуңар керек экен. Анан учурдагы ошол байланыштарды биз кантип колдонуу керек экен? Ошо биринчиден жана айткандай эле байланыштарыңыздарды, тааныштарыңыздарды баалап, анан андан кийин келечектеги талапкер катары сиз ошол тармактык байланыштарыңыздарды кантип максималдуу түрдө пайдалануу жана ал сиздин максаттарыңыздарга кандай жардам берет экенине. Биринчиден ошо анализ кылыңыздар, андан кийин классификация кылыңыздар. Классификацияны кийинки түрдө кылгыла деп рекомендация берип кетет элек. Негизи классификация көп да болушу мүмкүн э. Бирок биринчиден бул кимдер болушу мүмкүн? Потенциалдуу колдоочулары, сиздерди колдоочулар. Прям анализ кылышыңар керек. Ким мени, менин потенциалдуу колдоочуларым? Андан кийин каржы маселесин дагы, акча маселесин дагы жана көтөрдүк. Көп эле муну менен дагы все сталкиваются, поэтому мага ким потенциалдуу донор же болбосо ким потенциалдуу спонсор боло алат? Ошону дагы баалашыңыз керек экен. Жана ошондой эле сизге көптөгөн мындай сизге жардам берген адамдар керек э. Ошондуктан кимдер мага волонтер боло алат деген дагы ошондой классификация кылсаңыздар да болот экен. Ким волонтердук негизинде мага ыктыярчылык түрүндө мага жардам бере алат деген классификация болот экен. Анан дагы эң негизги кийинки классификация бардыңыздар эле активист айымдарсыздар. Көптөгөн тренингтерге, көптөгөн семинарларга катышасыздар, көптөгөн контакттар сиздерде бар. Ошондуктан аларды дагы классификация кылып өзүңүздөргө жазып чыгышыңар керек. Менде кандай кесипкөй консультанттар, эксперттер бар. Алар мага эмнеси менен жардам бере алат деген сыяктуу бүгүнкү күндө дагы ушундай анализ кылып, анан аларга да кайрылсаңыздар, албетте мен ойлойм, алар өзүнүн жардамын, колунан келген жардамын сиздерге бере алат деп. Анан ошол байланыштарды активдүү колдонуңуздар. Анткени сиздин бул байланыштар, бүгүнкү күндө уже түзгөн байланыштарыңар бул чоң, абдан чоң ресурс болуп саналат экен. Булар сизди колдой турган, маанилүү маалымат менен камсыз кыла турган, байланыштары менен, өзүнүн болгон байланыштары менен бөлүшүп, сиздин ошо коюп жаткан миссияңызды, пландарыңызды алдыга жылдырууга жардам бере турган адамдар экен. Анан мисалы ошол байланыштарды баалоодо дагы мен унутуп калыптырмын, айта кетчү нерсе эң негизгиси өзүңүзгө мындай суроолорду берсеңиздер болот да. Кайсы байланыштарым менин саясий көз карашымды бөлүшөт? Менин компанияма пайдалуу кандайдыр бир тажрыйбаны же билимди ким сунуштай алат мага? Жана эң негизгиси мага ким каржылык же волонтердук колдоо көрсөтө алат? Деп ошол же болбосо дагы бир мындай суроо болушу мүмкүн. Менин байланыштарымдын арасында таасирдүү адамдар же болбосо эме деп коебуз го азыр лидеры мнения, инфлюенсеры, не знаю, ошондой адамдар кандай таасир этет мага, жардам берет жана менин ошол колдогон адамдарымды кантип көбөйткөнгө жардам берет деген суроолорду берсеңиздер болот. Ошондой суроолорду өзүңүздөргө берип, анан өзүңүз анализдеп ушундай кандайдыр бир анализ чыгарып, өзүңүздөргө корутунду чыгарып, анан ошону менен андан ары ишке кирсеңиздер болот. Эми бул адамдардан сиз эң негизгиси эмне кыласыздар? Алардан колдоо издейсиздер э? Колдоо издегенде алар менен байланышып, аларды сиздин өзүңүздүн компанияңыз тууралуу аларга кабар берип, ушундай депутаттыкка аттанып жатам деп максаттарыңыздар менен бөлүшүп, жана
алардан жардам же колдоо сурасаңыздар болот экен. Же болбосо компанияңызга катышууга чакыруу, аларды иш чараларга катышууга, ыктыярчы болууга, башкаларга сунуштап же кайрымдуулук кылууга чакырсаңыздар болот экен. Анан жанатан бери айтып келе жатабыз, алар менен байланышкандан кийин, алардан жардам, колдоо сурагандан кийин, албетте ар дайым алар менен үзгүлтүксүз байланыш түзүш керек. Аларга кандайдыр бир кыйынчылыктар болуп жатабы, жакшы жетишкендиктер болуп жатабы, ар дайым маалыматты жаңыртып жана берип турушубуз керек экен. Эми мисалдар булар жолугушуу түрүндө болсо болот, чалуу түрүндө, телефон чалуу түрүндө болсо болот экен, жол болсо электрондук почта аркылуу болобу, жол болсо бүгүнкү учурда социалдык медианы абдан жакшы колдонгонду да билишибиз, бул мезгилдин талабы болуп жатат. Ошондуктан возможно социалдык медиалар аркылуу дагы сиз өзүңүздүн компанияңыз, максаттарыңыз тууралуу маалыматтарды ар дайым бөлүшүп турсаңыз болот экен. Анан жаңы байланыштарды жана кызматташууларды куруу. Бул эми биринчиден эмне жөнүндө айтып кетким келет, убактыбыз дагы аз калды. Биринчиден сиздер өзүңүздөрдүн ошол максаттуу топ деп коет, целевая группа. Негизги топторду жана өнөктөштөрдү аныктаңыз. Сиздин компанияңызга кайсы топтор жана адамдар кызыктар болушу мүмкүн экенин аныктап алышыңыз керек. Бул жаңы адамдар жөнүндө айтып жатабыз, биз жаңы адамдарды кантип өзүңүздөргө тартып келесиздер. Бул жергиликтүү уюмдар болушу мүмкүн, кесиптик бирикмелер болушу мүмкүн, коомдук кандайдыр бир топтор болушу мүмкүн экен. Анан экинчиден өзүңүздүн негизги өнөктөштөрдү аныктаңыздар. Бул сиздин компанияңызды колдоп, тармагыңызды кеңейтүүгө жардам бере турган уюмдарды, же болбосо жана дагы айтып кеттик, лидеры мнения, инфлюенсерлерди тапсаңыздар болот экен. Бул өнөктөштөр катары сиздерди. Анан жаңы ошо байланыштарды куруу бир нече ыкмаларды айтып кеттим. Муну дагы абдан жакшы колдонуп каласыздар деп ишенем. Биринчиден бүгүнкү учурда бул дагы мезгилдин талабы экен, социалдык тармактар, бул Facebook, Instagram, LinkedIn абдан жакшы тармак, профессионалдуу тармактардын бири болуп эсептелет. Ушул платформалар аркылуу сиздер тапсаңыздар да болот экен. Анан эми баягы жергиликтүү иш чаралар, форумдар, ар кандай иш чараларга барып катышыш керек экен. Жана ошондой эле кесиптик кандайдыр тоже бир уюмдар аркылуу дагы эметсе болот экен. Анан азыркы ушу азыркы күндө социалдык жана кесиптик байланыштар бул сиздин идеяларыңыздарды илгерилетүүгө жана кандайдыр бир өзүңүздөрдүн максаттарыңыздарды жетүү үчүн абдан маанилүү ролду ойнойт. Бардыңыздар эле буга макул болот болушуңуздар керек. Ошондуктан канчалык таланттуу болсок дагы күчтүү тармак бул сизди кийинки деңгээлге алып чыгуучу катализатор боло алат экен. Ошондуктан дайыма ошол адамдар менен баарлашып компанияңыз тууралуу жаңыртууларды берүү аркылуу жаңы өнөктөштөр менен байланышта болушу зарыл экен. Жана ошол өнөктөштөр менен жаңы өнөктөштөр менен жаңы тармактар менен аларга жана сизге пайдалуу боло турган биргелешкен долбоорлор же демилгелер үчүн мүмкүнчүлүктөрдү дагы издесеңиз болот экен. Жана тармагыңызды бекемдөө үчүн баалуулуктарды жана өз
кызыкчылыктарды көрсөтүү менен мамилелерди курууда активдүү болуш керек экен. Мисалы, ийгиликтүү саясатчылар өздөрүнүн коомдук чөйрөсүнөн өздөрүнүн коомдук мындай бир чөйрөсүн кеңейтүү үчүн ар дайым иштеп келет экен. Алар бар болгон байланыштары менен мамилелерди сактап жана ошол мамилелерди чыңдап гана тең болбостон жаңы контакттарды да тынымсыз издешет экен. Байланыштар бул сиздин максаттарыңызга жетүү үчүн куралыңыз болуп саналат экен дагы жана ошо байланыш тармагы саясий кампанияны ийгиликтүү жүргүзүүдө чечүүчү ролду ойнойт экен. Колдоо жана кампанияга катышуу үчүн учурдагы өзүңүздөн байланыштарды колдонуңуз жана аларды кеңейтүү үчүн жаңы байланыштарды активдүү бүгүнкү күндөн баштап кура баштаңыздар. Анан ошол бул эки стратегия өзүбүздү колдогон бизге тең пикирлеш адамдардын күчтүү командасын түзүүгө жана сиздин ошо компанияңызды бекемдөөгө жардам берет экен. Абаскан эже, мен практикалык ишти өткөзгөнгө жетишпей калат окшойм, э? Мейли. Бул жагы деле эгерде суроо жооп кыла алардыр ушул боюнча Ооба, кандай суроо десе. жооп кылалы, анда эмесе практикалык иште чатта жакшы катышып бердиңиздер. Чоң рахмат. Анда эмесе суроо жооп форматына өтсөк. Суроо жоопту өткөнгө чейин жадыра мага берип турсаң, азыр мына жерде Найымдар мага дагы личкама бияка келе баштады да. Хорошо, Бир суроо келип атат да. Баардыгыңыздар талапкер боло аласыздар. Бардык Кыргыз Республикасынын жараны 21 жаштан өткөн болсо, орто билими болсо талапкер болгонго толук кандуу укугуңар бар. Анан өткөндөн кийин талап ошол депутаттык менен сиздин иштеп аткан кызматыңызды бирге алып кете албаган гана нормаларга кичине чектөөлөр коюлуп атат да. Ошондо мен боло албайт экен деп ойлобогула болот талапкер. Баарыңар боло аласыңар. Бирок өткөндөн кийин сиз эгерде жана муниципалдык ишканада иштеп калган болсоңуз, ошол территорияга тиешеси болуп калса, жана жанагы ошол үлүштөрү боюнча жана ошол ээлеген кызматыңызга менчигине жараша гана мындай чектөөлөр бар. Ошон үчүн ар бириңер менен индивидуально буну сүйлөшүшүбүз керек экен да. Себеби азыр общий берсек мен боло албайт экем деп жана бул жакта бир эжеке бусар эжеке анда мен депутат боло албайт экем деп атат. Сиз депутат боло бересиз. Анда сиз же тапшырышыңыз керек тиги китепкананы же аны өзүңүз тандашыңыз керек болот. Анан бул жерде Айнура жазып атат Бегматова. Азыркы күндө жакшы технология онлайн аралыктан шайлоону дагы пайдаланыш керек дейт. Ооба, бирок мынандай сиздердин жергиликтүү жамааттын өкүлдөрү шайлоочулар жергиликтүү жамааттын өкүлдөрү шайлоочулар канча пайызы башка жакта жүрөт? Сизде ошондой статистика барбы? Эгерде бир 20 эле шайлоочу сыртта жүрүп добуш бере турган болсо мисалы да, анда ал кандай чара көрөт? Бул чет өлкөлөрдө Россиядагылар үчүн жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоосунда ал жактарга эме шайлоо өткөрүлбөйт. Бул президенттик жана парламенттикте гана өткөрүлөт. Ал эми жергиликтүү кеңештин депутаттарына өткөрүлөт. Бул Кыргызстандын ичинде гана болот, урматтуу айымдар. Ушуну унутпай туруңуздар, макулбу? Демек, биз азыр биринчи кадамыбыз сиз депутат талапкер болгонуңуздан кийин шайлоочунун списогун аласыз өзүңүздүн округдан. Ошол список менен иштеш керек. Ошонун канчасы каякта, үйүндөбү, же күндө бир жерге жумушка барып келеби? Кээ бирде айтып атышат го, мен саат 8:00 жумушта кетип анан 8:00 келем, анан шайлоо округу жабылып калат экен, анан мен сага добуш бере албайм депчи. Анда ал ошол шайлоочу менен иштеш керекпи, иштебеш керекпи? Мен түшүнбөйм. Анан биздин айылда аябай көп жашап атышат, анан тиги жактан көчүп келишти да. Анын пропискасы тияктан болсо сиздин кошунаңыз болуп өмүр бою жашаса дагы сизге ал добуш бере албайт. Ага убактыңызды кетирбең дегендечи. Ошон үчүн биз сиздер менен шайлоочулар менен кантип иштеш керек экенин өзүнчө окутуп өткөрөбүз. Макулбу? Азыр эми ким депутат болгула жана тилектештерди кантип жыйнайсыңар деген баягы эки гана суроого тоскоолдуктарга жооп бердик да. Качоң голос менен өтөбүз, жогорку голос канча, эң эле азы канча? Алтын эжеке, буга жооп жок. Себеп дегенде азыркы жаңы АТРден кийин
ар бир аймактык шайлоо участкалары 3000 добуш бар жерлерге коюлуп атат да, 3000 добуш бар. Анан аны алдыңкы добуш алгандар өтө берет. Ошондо эки тизме болот, бирок билесиңер да, өткөнкүдө дагы ушул гендердик квота иштеген. 2000 добуш алган эркек биринчи адам өтүшү мүмкүн, 1600 алган же 500 алган, бирок гендердик квотада сиз 100 добуш менен эле өтүп кетишиңиз мүмкүн. Биз азыр такыр ал тууралуу мындай добуш ушунча добуш алышың керек деп айта албайбыз да. Көп мандаттуу округдардын жакшы жагы ушул да, мындай караганда. Анан тиги саясий партиялар боюнча дагы кийин айтабыз. Саясий партияларда буга чейин ошол жанагы округдардан 7% чейин добуш алыш керек да, общий шайлоочулардын ошондо өттү болот да барьер. Азыр 5% чейин түшүрүлдү. Силер алдыга өтпө мындай барбай тургула, себеби ал шайлоонун процессинде. Азыр биз силерде ким кандидат болот деген гана суроого тилектештериңер менен жооп бердик да. Тапшырып жетише алабызбы? Тапшырбайсыз, Орунбек жеке. Мен азыр айттым э, тапшырбайсыңар. Китепканаңар тапшырбай тургулачы. Эртеге шайлоодон кийин анан баарыңар тапшырып үрүп биздин баарыбызды туура эмес билим Урушу алдыгыла. түбегле Сиздер деген. китепканада иштей бересиңер. Кандидат болуп катталгандан кийин убактылуу ишиңерди токтотуп турасыңар китепканада иштегендер. Анан депутат болуп өтүп калсаңар, анан ал китепкананын менчиги кандай, аны карайбыз, анан ошого жараша болот да. Эгерде башынан эле билсеңиз, кээбиркилер азыр уставын карайын деп атышат го, муниципалдык болсо анда сиз депутатты экөөнү айкалыштыра албайсыз. Мен депутат гана болом, тиги бала китепканада иштебейм деши мүмкүн. А эгерде жок, китепканада иштеп депутат да болсо анда адашасыз да. Ошол себептен анда аны тандайсыз. Окуу бөлүмүнүн башчысымын дейт. Эми кайсыл жерде айчу эле жеке, кайсыл окуу бөлүмүнүн башчысы экениңизди билбейм. Аны толук чалышыңыз керек да. Аял жолдоштор партиянын атынан барса болобу? Сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө саясий партиялар түзүлүп өзүнүн тизмесин тизип аткан мезгилде сөзсүз түрдө канча мандат, азыр кичи шаарларда ар түрдүүчө болуп атат э, 31 мандат боло турган болсо же 21 же 45 деген дагы бар э, ошондой боло турган болсо ал чоң шаарларда, анда ал жерлерге силер өзүңөрдүн тизмеңерди сөзсүз түрдө экинчиси үчүнчү тизмеде үчүнчү башка жыныстын өкүлү болуш керек да. Ал бир эле аялдарга тиешелүү эмес э, аны менин оюмча түшүндүңөр деп атам. Партия эми азыр бүгүн түзө кое албайбыз конечно да, бар партиялар барат эми мындай караганда. Партиялар негизинен ошол шайлоо болгонго чейин 1 жылдан мурунураак, 1 жылдын тегерегинде убакта түзүлгөн партиялар шайлоого катыша алат деген норма бар э. Муну дагы ошол саясий партия өзүнүн конференциясын өткөрөт, эми жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоонун астында ошондо дагы маалымат берет. Бирок азыр шаардыктар, мына шаардыктар көбөйүп калдык да азыр э, шаарлар мына АТР деген аябай көбөйдү, кошулду да жанымыздагы кичинекей башка айыл өкмөттөр. Ошон үчүн силер азыр партиялар менен сүйлөшүүнү жүргүзүшүңүздөр керек. Сиздин жакшынакай идеяларыңыз, платформаңыз болсо саясий партия өзүнүн платформасына сиздин идеяңызды киргизиши мүмкүн да. Болгону мүмкүнчүлүгүм барбы баскан эже орто мектепте. Ооба, бар. Айчу эле эже, сизде толук бар. Жадирага суроо барбы? Мына ушул бул эми шайлоонун бир эң мындай көп добуш алуунун да ийгиликтүү шайлоонун мындай жыйынтыгын чыгаруунун жолун айтып берди да азыр бизге Жадыра. Себеби ошондой бир күчтүү команда менен барсаңар бул жеңил эле болот. Мына жерде отурган Кара Суунун депутат айымдары мени билет. Мен ошол экинчи жолу шайлоого баратканда кандай болот, добуш бербей коет деп, анда квота жок болчу. Анан аябай коркуп аткан мезгилде биз 2 күндүн ичинде эле аябай чоң добушту алып койгонбуз да. Кара Суунун баардык эле депутаттары барышы эле мени менен кошо менин округумда аябай катуу жумуш жасап беришкен да. Ошон үчүн азыр биз баарыбыз биригип алып, кантип айыл өкмөт айыл өкмөт болуп бириксек болот, район район болуп бириксек болот. Эгерде биз жашап аткан район компактный боло турган болсо бир күндө эле баарын кыдырып мындай жасап койсок болот да. Эми каерде жашайбыз ошого да көз каранды да. Анан могу талапкер айымдар бирибиз менен аябай таанышышыбыз керек, бири бирибизди жакшы билип барышыбыз керек. Ошондо кол кармашып барганыбызда добуш биздики болот да. Анан эми аябай өзүнө өзү ишенген, өзүнүн айылында округунда аябай авторитеттүү күчтүү айымдар жөнделип өтүшү мүмкүн, бирок алар бизге жардамчы болуш керек да. Биз башкалар жардамга муктаж да, а күчтүү лидер айымдар муктаж эмес болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн баягы аялдардын тилектештигин сакташ үчүн дагы аялдар ушул жөндөн жөн эле амытса 2 жылдан бери 3 жылдан бери силерге ошончо вкладды жасаган жок да. Ошон үчүн ошол колдоону күтөт элейик деп атабыз да. Абдан жакшы маалымат болду, окутууну жакшы уюштуруптуздар. Мугалим дагы жумуштан чыгып шайлоого депутатка талапкер болуп барса жумуштан кетиши керек беле? Гүлнара эжекем кетпейт.
бирок убактысы шайлоого талапкер болгондон кийин убактылуу шайлоо процесси жүрүп аткан мезгилде токтотуп турат жумушун. Ал үчүн орточо айлыгын кандай ишкана болсо дагы айлыгын ошол мезгилде төлөп берет. Орточо айлыгын. Ал убакыт бат өттү да дейт. Ошону айтсаңыз эмне кылалы эми? 4 жыл деле өтүп кетиптир, эми дагы 5 жыл өтүп кетет. Авастан Ал рахмат, аябай чоң сонун бизге мотивация болду. Мен дагы бир суроо берейин дедим эле сагачы. Азыр дагы өткөндө дагы биз жолугушууда айтканбыз, мен Араван районунан, тааныйсың мени, Ооба, Сайрагүл тааныйм, Эжеке. тааныйм. Өткөндө биз айтпадык па, баягы мынабу шайлоочулардын азыр как раз список дегенде эсиме түшүп кетти да, байтан бери оюма келип атат. Список бир эле айылдан биздин Маңгыт айыл өкмөтү болсо, ошо Маңгыт Араван айылы Маңгыт айыл өкмөтү деп бир эле ошол Маңгыттан чыгып туруп алды да. Өткөндө да силерге сунушубузду бергенбиз, ошол кандай чечилет? Эми баары баягы документти алып алды да, кайсы эле мисалы үчүн азыр менин өзүм эле келиним азыр кайрадан паспортту алса деле кайра эле ошол өзүнүн айыл жагы чыгып атат да. Бирок бизде менин өзүмдүн карамагына кызыл китептин эмесине коюлду. Коюлса деле ошол жактан Кызыр Абат айылынан чыгып атат. Ушундай мисалдар, ушундай көрүнүштөр көп да. Ошону кандай кылсак болот? Азыртадан ушуну көзөмөлдөп барышыбыз керек да, туурабы? Мен өзү негизи үчүнчү жолу азыр кайрадан мына азыркы ойлорго аябай кошуламын. Себеби дегенде аксакалдар, мына аксакал аялдар, аксакалдар көбүрөөк өткөндөгүсүндө дагы менин ишиме баалашып эле бир тойдо эле дуба кылып беришкен да аларчы, пата дуба беришипчи, ошентип колдошуп коюшкан. Эми дагы аябай чоң иштер, ийгиликтер жараттым. Эми ошого дагы азыр дагы аксакалдар кой дешип атат, алар телевизордон көрүшүп аяк бияктан айтышып сунуштарын айтышып атат. Менин оюмча азыр мынабу санылаш менин ушул коллегаларыма ушул жерде азыр баардыгы ушул даярданып отурган аялдарга айтаар элем, көбүрөөк ошол лидер аялдарга, коомдогу үндү уга турган аксакал аялдарга, ошондой эле аксакалдарга дагы ушундай өздөрүн сунушун береби, кандай десем ошолор менен да баарлашып койсо аябай жакшы болот эле, алар дагы колдошот деген ойдомун. Рахмат, Сайрагүл эжеке. Жанагы сурооңузга, башка жактан чыгып атат деп атпайсызбы? Кызыл китеп алса деле тигип деп жанып ошондо мени менен кошо борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү болгон, билесиз да. Анан ошол эжеке айткан, азыр ошол баардыгы мына шайлоо насына такталып атканда бул шайлоодо уже чыкпайт деп, потому что түндүктөн кийин уже чыкпайт экен да, мурункуда болгон деп атат. Азыр бир жаран бир катталган жеринен бир эле жерден чыгат экен. Эми бүгүнкү күндө Ошондо ошол болобу экен. ошону үчүн бирок ошондой болот деп Сайрагүл эже күтүп отурбаш керек. Барып караш керек. Шайлоочу 50 күн калганда шайлоочулардын списогу илинет. Ошол жерден караш керек. Ошондо 50 күн болгондо тияктан 30 күн 17 болот да, бияк 10 күн 7 октябрга ошол биринчи список чыгыш керек шайлоочулардын. Ошол жерден издеш керек да, ошол жерден карап анан айтып барып катташ керек. Анан өзгөртүүлөр киргизилет да. Азыр Биякка дагы комиссияда Аласкан, айтыңыз. бир мүнөт. Дагы бир суроом бар эле. Мугалимдер да комиссияда иштей алабы, мүчө болуп? Азыр ошону коом азыр аралаштырбайбыз, мугалимдер деп атат да, кандай адамдар комиссия мүчө боло алат мисалы үчүн Бүгүнкү күндөгү мугалимдер? ошол жаңы жобо боюнча бир дагы билим берүү тармагынын кызматкерлери участкалык шайлоо комиссиясына мүчө боло албайт. Жакшы, аны эске Мектеп алабыз. зданиясын гана, имаратты гана берет шайлоо, эми башка эч кандай имарат жок да билесиңер да айылдарда. А бирок алар ал жакка болбойт, ошол элдин гана катмарынан деп атат да. Жакшы, рахмат, Рахмат, бул жерден бир Алсын. суроо бар экен. Рахмат. Шайлоочу адам үйүндө ооруп жатса, келе албаса кандай болот дейт? Ага атайын өзүнчө көчмөн жанагы көчмө эме уюштурулат, билесиңер да, дайыма эле болуп жүргөн. Анан Ящик ошол жерге өзүнчө көрсөтүп. байкоочулар катышат, көз карандысыз байкоочулар катышат. Эгер де ушундай эле ишенбей бара турган болсо, талапкерлердин баардыгынын жанагы өкүлчүлүктөрү Агитатор. катышса дагы болот да. Бул жасалат э, бул Агитаторлар. болуп эле жүргөн. Агитаторлар кошулуп барса болот да. Аны 10 күн мурун ошол немени арызды берип койдуруш керек да, ошол Ооба, немелердин ооба, атынан туурабы билдирүү берип ооба, коюш керек арызды, ооба. анкетасын. Эгерде ооруп жаткан болсо жана же карлыгы боюнча болуп калышы мүмкүн, ар түрдүү себептер болот да.
мектепте директор болуп иштейм, шайлоого катыша аламбы, кечигип кирип калдым дейт эжеке. Бактыгүл эжеке, эми бул суроону дагы хорошо, сиз мектебиңизди менчигин аныктап койсоңуз, эми бул жерде ошо мыйзамга жаңы бир түшүнүк кирип калыптыр. Эгерде сиз иштеп аткан ишкананын 30% үлүшү каржылоо маселеси боюнча мамлекеттик жана муниципалдык мындай салымы 30% боло турган болсо анда боло албайт дегенчи. Анан ошонун менчигин тактаңызчы, андан кийин бизге, биз дайыма ошо группада турабыз. Азыр көрүп атасыңар э, WhatsApp чоң группабыз бар, ошол жактан деле суроолорду жазып бизге бере бересиздер. Азыр биз билбестен туруп болот болбойт деп койгондон алыспын деп атпаймынбы? Ошон үчүн ошого жараша жооп берейин. Баштан кирип катыша албай калдым. Бүгүнкү маалымат кеңешти WhatsApp ооба, бул жакта запись кетип атат, урматтуу айымдар. Бул коюлат YouTube каналга. Силер аны уже бүткөндөн кийин эртеңден баштап көрө бересиздер. Катчыда боло албай, жок, эжеке, мэр эжеке боло албайт мугалимдер. Кайтылана баштадык ооба. Ушул мезгилге чейин белгиленген мугалимдер комиссия мүчөсү болгондор болбойбу? Жок, Гүлнар эжеке, алардын булар мурун дагы билесиңер да 4 жылга шайланган болчу, мындай тандалган болчу э, участкалык шайлоо комиссиясы. Негизинен ошол айылдардан барып эле активдүү жарандар, ошол шайлоого катышкан өзүнүн тажрыйбасы боюнча мүмкүн байкоочу болуп жүрсө, же кандай да бир мезгилде ошо шайлоо боюнча түшүнүгү бар адамдарды эле сунушташып, анан ошолор менен өздөрүнүн комиссиясы түзүлгөн да ошол ар бир участканын деңгээлинде. Анан азыр эми ошол мугалимдерди чыгарышып, азыр ордуна жаңыдан башынан түзүлүп атат. Бардык жерде ошол бүттү булардын сроктору дагы. Ошол себептен эми сиз мүмкүн депутат болгон эмес окшойсуз. Азыркы депутаттар биз акыркы созувта ошолордун курамын кайра башынан карап чыгыш боюнча айыл өкмөткө тапшырма берилген. Эми бала бакчада билим берүү тармагына киреби бала бакча эжекелер? Э, кирет. Демек болбойт. АТРге байланыштуу шайлоо участкалары кыскарабы? Азыр эми аймактык шайлоо, сиздер аймактык мына участкалык шайлоо комиссиялар АТРде мына бириктиңер да. Бириккенде азыр ар бир айылдар канча мандат экени баары көрүнүп турат. Ошого жараша алардын да саны кыскарат. Андай баягындай мандаттар бөлөкчө бөлүштүрүлөт. Азыр ошону көрөсүңөр. Негизинен эле бул аябай чоң мындай көп ошол АТР жүргөн жерлер, Нарын, Көл, Талас, эми аябай калкынын саны болгон Чүй, ошол айылдарда бириккен жерлерде аябай эле чоң өзгөрүү болду чындыгында. Ошону аябай мындай чек, мындай границаларды аябай карап койсоңуздар кандай экенин өзүңүздөрдүкүн. Шайлоо участканын Менде комиссиясынын бир суроо төрагасы бар да, мугалим Дооролбай Турбаев болду. Абаскан уруксат бекен, бир суроо берейинчи. Баарын эле кызык кылса керек. Мисалы үчүн 10 эркек коюлду дейли, анын ичинен бир эле аял өткөн болсо, бир эле аял өткөн болсо, ошол бир аял дагы карама каршыдагы экинчи тараптагы аял болбосо ал өтүшү мүмкүнбү? Канча голос алганына карабай. Давайте Сайлоо коллегиясы Мисалы мындай кылып түшүндүрүп берейин. Мисалы 3 мандаттуу округ, э, сөзсүз түрдө ал жерден 2 мандаты бир жыныска, бир мандаты башка жыныска берилиш керек, чынбы? Мына ушундай норма боюнча. Анан ошол жерге 10 кандидат койду. Анын 9 эркек бир аял болдубу? Ошондо 2 эркек бир аял сөзсүз өтөт. Аялдын добушу саналбайт бул жерде. Имеется в виду, жакшы аз алса деле тиешеси жок да. Аз экен. алса дагы Жакшы экен. өтөт. Ошол квота Жакшы ошон экен. үчүн жардам берет да. Мугалим Жакшы төрага боло экен. албайт. Айыл өкмөттө иштегендер агитацияга жардам бергенге эч кандай укугу жок. Сатбархан эжеке. Башка суроо жок окшойт э. Анда урматтуу айымдар, сиздер бүгүнкү анда сабагыбызды жыйынтыктай берели. Биз кайра кайра дагы кийинки кызыктуу темаларыбызды жана көрдүңүздөр. Программа алдагы биздин WhatsApp группабызда ошол талапкерлер деген группада турат. Жаңыдан киргендер болсо ошол группага коштуруп коюңуздар. Ал жерден баардыгыңыздар өзүңүздөр кошо аласыңар. Биз сиздерге ошондой мүмкүнчүлүктү бергенбиз. Жана ар бир районго таштап туруш үчүнчү маалыматтарды. Анан ошол кээ бирки суроолоруңуздарга мүмкүн толук кандуу жооп болбой калышы мүмкүн, же дагы бир башка бир себептер менен бүгүн кире албай калгандар болуп калышы мүмкүн да. Сиздер мындан кийинки окууларга да катышып туруңуздар. Себеби баары бир ушинтип бири бирине айкалышкан суроолор кайра кайра айланып келе берет да. Ошон үчүн бул жактан ошол АМУЦАнын атайын даярдалган ошол эксперттери, консультанттары тынымы жок. Биз ошол 17 октябрга чейин силердин жаныңарда болобуз. Ошон үчүн кайсы суроо болуп калса ошондо дагы каалаган мезгилде бере берсеңиздер болот. Мен оюмча бүгүн ошол биз издеп аткан 3 суроого мындай жоопторду негизинен алдык. Анан эле ошонун үстүндө дагы бир суроолор пайда болуп калса да, анда дагы кайрылсаңыздар болот. Биз дагы өзүнчө жанагы
талапкер катары шайлоо штабынга түзүш керек деген жерге келгенде дагы кайра кайра кайталайбыз да, платформаны түзүш керек болду дагы кайталайбыз, анан элдин астына чыгып сүйлөйсүңөр дегенде дагы кайталайбыз да. Ошон үчүн баардыгы бири бири менен айкалышкан, программа ушундай түзүлгөн. Ошон үчүн дайыма жолугушуп турабыз, жакшы эс алыңыздар. Азырынча биз силер менен кайрылашпайбыз деп, себеби ар эки күндүн биринде эле жолугушуп турат экенбиз. Башка Чоң чоң рахмат, рахмат. Алмаз, бейтін ішінде ийгилик, эң сонун маалыматтар болду. Саламатта да бол. Жакшы информация алдык. Аябай жакшы маалымат алдык. Бейпилктүн командаңызга да өзүңүзгө дагы чоң рахмат эжеке. Урубаңыздар. Ишиңиздерге ийгилик, Абаскан дагы дагы жаңы жаңы жаңылыктар күтүп калабыз. Рахмат. Чоң рахмат, жакшы саламатсыздар. Чоң. Баарыңыздарга рахмат, урматтуулар. Чоң рахмат сиздерге.